Biz joluktuk milyondordun arasынан, harap sezim tazasынан, başkachasın bardığından. Bilesiz mi Gülnaz ayım? Negedir biz joluktuk dolborun men жада калса күндө келип ушул эфирде катышуучулар менен талапкерлер менен биргеликте кызмат кылгым келип атат. Анткени мага өзгөчө дем берген нерсеси сезон сайын бизде үйлөнгөн жуптар көп болуп атат. Өтті керемет көрүнүш. Биз жолуктук долбоорунун максаты дагы дал ошол. Өздөрүнүн түгөйүн издеп, өздөрүнүн сүйүктүүсүн, өмүрлүк жарын издеп жүргөн, жалгыз жүргөн адамдарды бири-бири менен табыштыруу максаты демек ишке ашып жатат деген белги. Ооба. Акыркы чыгарылыштарда мына Улук менен Нурперинин тоюна мен келбей калганыма дагы аябай мындай кыжалат болуп жаман болдум. Анткени мындай сөз бар го Кыргызстанда, сени балапан кезиңден бери тааныйм деген сыяктуу. Улук менен Нурпери биз жолуктук долбоор биринчи ачылганда экөө ушул жака келип биринчи катышуучу болуп келген да. Ооба, сиздин жоктугуңуз албетте билинди. Чын элеби? Ооба. Мени бул жерден баягы биздин катышуучулар дагы биздин бул жакта турган көрүүчүлөр да жазат го. Бул бир сезон отурду, кетиргиле бар, үйлөнбөйт депчи. Мен бирок ошол көрүүчүлөргө да айтат элем, келиңиздер, чогуу биргеликте сабыр кылып, балким бирөө 3 сезон отурат, 4 сезон отурат, бирок өзүнүн бактысын таап атпайбы? Мына Улук менен Нурпериге мүмкүнчүлүк бердик 3-сезонго чейин. 3-сезондо сонун той менен башталбадыбы? Анда бул сезондагы ак жол той болуп, Кудай буйруса, көптөгөн жуптарыбыз табышып, мына шундай болгон ак тойлор, нике тойлор көп болсун деген ниетте биз бүгүнкү чыгарылышты баштайбыз. Бакыт издеп калбай анын изинен, биз жолуктук миллиондордун ичинен. Сиз билесизби, ушундай жагымдуу музыканы бизге чечип берген биздин профессионалдуу музыкант мырзабыз Эрлан Тогузбаев. Шаңдуу чалар болсун. Сиз билесизби? Чайды бүгүн сиз куюп бересиз. Биз баштадык. Жубайым эфирди көрүп айтып калды да ошол. Гүлназ жегеле койдуруп ичиңизчи чайды. Сизге койдуруп ичкенде. Эгерде жубайың айтса анда куюп берейин. Ооба. Тамаша, келиңиз. Мен куюп берейин, анан оштон келбей койбосу. Негизи апамдын чайы жашоодо өзгөчө адам баласына энергия тартуулап, жана бул чайды ичкенде мындай балалык кез эске түшүп, бактылуулук мүнөттөрдү элестетип ичиш керек экен да. Ошондуктан ар бир көрүүчүлөргө мен айтмакчымын, сиз биз жолуктук долбоорун жөн эле көрө бербей, сусап да калышыңыз мүмкүн да. Ошондуктан апамдын чайын сизге сунуштайт элек, Ооба, астыңыздарга коюп алып, рахаттанып көрүңүздөр. Кандай керемет, Сонун. Келиңиздер, анда мына ушундай жылуу маанайда биз алгач эле өткөн чыгарылыштарда жуп болобу, болбойбу, жакын мамилени куруу максатта аттанган жуптарыбызды студияга чакырып алсак. Ошолордун бири болуп эле бул жака студияга Нурлан мырза менен Махабат айымды чакырып коелу, кол чалар менен. Жана ошондой эле Нурлан мырза жана байып кеткендей эле чыкты го, мына байкадыңызбы? Мындай басыштары кадимкиндей өзгөрүлдү. Андан кийинки жуптар дагы эле ушундай жылуу маанай менен тосуп алчу жубубуз Санжар Фатима. Экөө түспөлдөш кийинип турбу? Жакшы кабар бар окшойт. Деп эле жакшы жака жибербейли, бул экөө да атайын сүйлөшкөн. Санжар, ошо Санжардын да эмоциясы билинбейт го, сүйүнүп атабы же ыйлап атабы же жыргап атабы. Ошон үчүн азыр биз Санжардын жүзүнөн эч нерсени байкай албайбыз да. Мурдагыдай эле да, кыскасы. Ооба. Анда Гүлназ айым, биз бүгүнкү чыгарылышты алдыга карай улай турган болсок, албетте сөзсүз түрдө Нурлан мырза менен Махабат айымды жакыныраак чакырбайлыбы? Ооба, келиңиздер. Өткөнкү чыгарылышта Махабат айым жумуштар менен бошой албай, келе албай калганына байланыштуу
Бул жөнүндө кеп козгой алган эмеспиз. Бүгүн 2 жумалык аралыкта эмнелерди кылып жүрүшөт экен, кандай жыйынтык болду, чогуу байкайлы. Нурлан мырза негизи акыркы убакта ошо билинчик жегенден кийин өзгөрүлдү, ал билинчикте эмнелер кошулган. Келиңиз. Саламатсыздарбы, Канат мырза, Гүлназ айым, жалпы катышуучулар, баарыңарга ысык салам айтам. Биздин уланыбыз жакшы уланууда. Баштан эле кеткенде 2 жолу жолуктук, 3 жолу жолуктук, 3 жолу жолуктук. Көп эле жолугуп санай албай калдык. Андан кийин эле Махабат айым Токтогулга тойго кетип калды. Срочно сиңдиси турмушка чыгып, үйдүн улусу болгондуктан ошол жака жүрүп калды. Бир аз андан кийин келгенден кийин кайра мен кетиш керек болуп калды. Бир аз ушуну ортодон кичине пауза болуп, анан кайрадан жолугуп, кече ар күн жолугуп, жакшы сөздөр сүйлөшүп, жакшы болуп атат. Буюрса. Ооба. Биздин официалдуу баракчабыздан көрдүңүзбү, Канат мырза? Чыныгы сүйүшкөндөрдөй болуп, мындай активдүү свидание деп коет го, жолугушууда жүргөнүңүздөрдү байкадык. Ооба, колдон келишинче баягы кыздын көңүлүн алып, киного алып барып, эмнелерге, оюн зокторго барып, баягы кызыктуу өткөзүп атабыз десек болот да. Ошол. Ошондо жаңы өрөнгө өтүстүрбү сиздер? Мындай не только мындай бири-бириңиздерди алыс жактан карап дегендейчи, кол кармашып, кичине кучактаган эмеге өтүстүрбү өрөнгө? Жок, дагы деле ошо кучактаган өрөнгө жете элексиздер. Калк мырза, ошо кучакташканга жете элек дагы убакыт керек го дейм. Азыр да кичине никеден кийин деп койсоңуз. Никеден кийин, туура. Никеден кийин кучакташ керек. Ошону баары эле билип алсак жакшы болот. Ага чейин чисто баягы кызга көңүл буруп, көңүлүн алып, колдон келишинче ошону жүрөбүз азыр. Шуда бул жак түшүнбөй калып атам ичине. Буюрса түшүнөсүз, эфирди көрсөңүз. Келиңиз Махабат. Саламатсыздарбы? Ошо айтып өткөндөй эле биздин таанышуубуз жакшы эле болуп атат. Сиз күткөндөй мырза экен, кечиресиз. Мен сизге суроо берейинчи. Эми азыр айтсам туура эмеспи? Эрте болуп калабы билбейм, бирок Азырынча, ушуга чейин. Азырынча, бирок аябай жакшы. Ойлогондой эле болуп атат. Тандоомдон адашпадымбы деп ойлоп атам. Келишпестиктер болду ушул аралыкта, бири-бириңерге таарынып түшүнбөстүктөр? Жок, андай болду элек. Анткени азыр эми экөөбүз тең бири-бирибиздин көңүлүбүздү карап, аябай бири-бирибизди сыйлап, ушундай жакшы таанышуу болуп атат да. Жолуккан учурдан сырткары каталышып, чалышып, жоктошуп, кутман таң, жакшы эсал дегендер десип калсам болот. Обязательно да. Обязательно эртең менен кутман таң, жумушка кандай, маанай жакшы, ал обязательно болуп турат. Бир күндө 2-3 жолу, кээде 3-4 жолу, кээде 1 саат сөйлөшкөн күндөр болду. Өткөндө канча? 1 саат, 1,5 саат сөйлөштүрүбүз. Мендер өзүм эле билбейм. 1,5 саат сөйлөшкөндө кандай сезимдер болду деп. Ал баягы ал учурда кандай болуп калды, ошо жанагы Токтогулга кеткенде кичине алысыраак болуп калды. Ошондо телефондон кичине көбүрөөк сөйлөшкөнгө туура келди да. Ошондо бир убакыт болду. Экөөбүз тең. Ошондо эми баягы канча бир тургансың, дальше ким азыр жашоң кандай ошо сыяктуу нерселерди сүйлөшүп баягы ачыла элек болчубуз да. Мындай элестетип көрдүңүзбү? Махабат айым менен эми калктын айтканы албетте туура эмес, бирок турмуш куруу максатында элестетип көрдүңүзбү? Мындай жубайым боло алат деп, мындай ушул ак жоолук салынып, балдар менеси боло алат деген сыяктуу бир жакшы ойдо. Жакшы ойдо негизи элестеттим, бирок эми азыр эрте деп ойлойм. Дагы бири-бирибизди толук биле элекпиз. Арадан аз эле убакыт өттү, ошондо дагы Махабат айым чет жака кетип кайра келди. Мен да кетип, ошол жерден жолугушуу жакшы болбой калды. Эми экөөңүздөр мындай бир 21-22 жаштагы болсоңуздар, баягы кыйын да бири-бирин билишчи, бирок эми көптү көрдүңүздөр, 1-2 жолу сүйлөшкөндө эле бири-бириңиздерге мындай ооз ачып сүйлөшкөндө эле билинет да адам баласычы. Анан эми мен ойлойм, мен уже бири-бириңиздерди жакшы эле түшүнүп калдыңыздар, билип калдыңыздар го депчи. Анткени Нурлан мырза деле уже тажрыйбалуу мырза, Махабат айым деле көп нерсени түшүнгөн айым. Чынында биз экөөбүз тең, менин жашым 30-та, бул мырза 34-тө болгондуктан бизде мындай туура эмес, лишний сөздөр болбойт да бизде. Боло турган нерселер гана сүйлөнөт. Жашоо реальный көз карашта, мындай жакшы ойдо, анан ошондой сөздөрдү сүйлөп атабыз да. Анан мындай байкадым, жашоого көз караш аябай түз. Мындай жакшы ой менен келген экен.
жакшы эле сүйлөшүп атабызбы азыр. Кандай сапаттарын бааладыңыз мындай жигиттик, мырзалык? Кыз кишини аябай жакшы сыйлайт экен. Ошонусу билинип турат. Ар дайым жанында жүргөндө дагы мындай камкор да аял кишиге. Анан баары жакшыбы, настроениең жакшыбы, эмнеге түшүп калды деген сыяктуу эми ушундайларды сурайт да, жакшы. Ырдап да берип атабы? Пока ырдап бере элек. Ошол азыр эми сразу эле чын эле Канат мырза бардыгын сразу чечиш кыйын экен, дагы убакыт керек. Азырынча бизде баары жакшы, ошо жолугуп, жакшы күндөрдү өткөзүп атабыз уланууда. Дагы көрүш керек, дагы уланыш керек да, негизи менин оюмча. Ооба, анан эфирден жакындарыңыздар көрдү да, досторуңуздар, жакындарыңыздар кандай пикир айтышты? Биз менталитетте ушундай Ачыгын эле айтсаңыздар, болот же болбойт деп айтты Нурлан мырза сиз тарап. Меникинде эми болот болбойт деп да айткан жок. Баягы азырынча баягы эмеден эле телевидение сыртынан, телевизордон көргөндө баягы баарына жакшы көрөт окшойбуз. Туугандар деле айтып атат, аябай бири-бириңерге пара экенсиңер, ушундай деп атат. Анан ал жагын аябай кубаныч менен кабыл алып атам, бирок биздики азырынча баягы белгисиз да. Сүйлөшүп атабыз, жакындан билип атабыз. Адамды адам баягы сразу биле албайт экен, акырындап чыга берет экен. Ошону улантып көрөлү деген ниеттебиз да. Махаббат сиз тараптанчы? Мен негизи бул жака келгенде эч кимге айтпай келгем, туугандарымдан. Анан ошо YouTube'дан көрүшүптүр. Туугандарым, эжелерим, Арыстаның кандай жүрөт деген сыяктуу тамашалап сурап коет. Арыстаның дейм. Аябай мындай шайыр, ак көңүл, жакшы баладай көрүнөт. Сүйлөшүп, таанышып көрдү эле. Керемет. Биякта Тилек мырза нез ошол. Саламатсыздар. Мен бул жерден Махаббат айымга бир суроо бергим келип атат да. Негизи башында келерде бияктан атын айтпай эле коеюн. Эме деп айттырсыз да, сизге барсам болобу деп бир мырза менен сүйлөшкөн экенсиз да. Сизге менен барсам болобу деп, ал мырза сен мени чын эле жактырып келесиңби дегенде, жок, мындай эле барып көрөйүн деп айттырсыз да. Бирок Нурлан байкеге эмес да. Бирок мындай карап чын эле Нурлан байке чын жүрөгүңүздөн эле келдиңиз беле? Насса ушинтип чыга баштайт, күч керек дедим эле. Негизи мен ачык эле айтып кетейин, бул жака биз Эсен байке, ана Рустам байке менен чогуу кастингке келип калдык. Анан ошондо биз Руслан байке менен мындай Инстаграмдан кандайсың карындашым деген сыяктуу жазуулар болгон. Андан кийин сүйлөшүп жүрүп, Руслан байке мен эмес, негизи аны Руслан байке өзү айткан болчу. Если сен кайсыл жакта жүрөт Руслан байке? Не деп айттым эле айтсаңыз. Болгон эле ачык айта бер элем. Тартынбай элем, эмне болгон, уже болуп калды. Эгерде келе турган, мен айтып берейин анда. Эгерде мындай, Азыр. Эгерде ал айтты, экөөбүз жакындан таанышып көрбөйлүбү, мен эфирден деле таанышып атам. Анан Инстаграмдан деле кыздар жазып атат, аларды деле байкап көрүп атам, бирок сен деле ушинтип экөөбүз таанышып көрөлү, эси кааласаң жакындан таанышып деди да. Анан мен айттым, ачыгын эле айта берейин эми. Анан мен айттым, эгерде сиз чындыгында мени менен таанышкыңыз келсе, анда эфирге мени чакырыңыз дедим, талапкер болуп келсин. Ошо кастингке келгенде бир кыз менен таанышып калдым эле деп чакырсаңыз, анан мен барып көрөм деген сыяктуучу. Аны мен негизи Руслан байке экөөбүз ушундай сөз болгон да. Анан бир аз туруп, сен чын эле мага келесиңби деди да. Дегенен мен айттым, негизи мен антип бара турган оюм жок, бирок сиз ушинтип айтсаңыз барышым мүмкүн, бирок чындыгында экөөбүзгө эми болбошун билип атам да. Анын талабына мен туура келбейм, менин талабыма да туура келбейт. Кечирип коебуз. Анан Саламатсыздарбы? Ошентип айттым, анан азыр Руслан байке. Анан Руслан байке, анда эгерде чын дилиңде мага, чын дилиң менен талапкер болуп келбесең, анда жөн эле кой, карындаш катары эле сүйлөшүп көрөлү деп ушинтти да. Ошондой сөз болгон негизи. Саламатсыздарбы? Канат мырза, Гүлназ айым, баарыңарга салам.
Мен да айта кетейин, мен жөнүндө сөз болуп калды. Экөөбүз кастингке чогуу келгенбиз. Махабат экөөбүз. Андан кийин жазышып жүрдүк, кастингтин немесин күтүпчү, жобун күтүп. Анан мен өттүм, бул өтпөй калды. Андан кийин мен борун ачып, мындай жазып жүрдүм да, эми өтпөй калсам деле сырттан табасың депчи. Өзүм как адам катары муну аябай сыйлап калдым. Аябай сүйлөшүп эметип аттык. Болгон ошо Успайка айтып аттым, эми бияка келбесең деле сырттан табасың депчи. Канчасын Успакаева айтып аттыңыз? Кандай дейсиз? Өтпөй алган талапкерлерди Успакаева айткылып аттыңыз. Жок, эми ошондо Махабат менен жакшы таанышып калганбыз да. Анан Махабат экөөбүз сүйлөшүп кетип, ошо келем дегендей кылды магачы. Анан мен айттым, келсең чын ниетиң менен кел. Жөн эле таанышып көрбөйлү деп айтты да магачы. Анан айттым, жөн эле таанышып көргөндө жөн эле убакыт өтүп кетет. Жөн эле тааныша албайм депчи. Келем дегендей өзү кылдыбы же сиз сунуш кылдыңыз деп айтты да Махабат айым ошо. Мен айттым, негизи сен жакшы кызсың дедим. Сен жакшы кызсың, аябай жакшы кызсың, негизи. Сен деле бактылуу болосуң дедим. Жашоодо табасың сырттан деле, бияка келбесең деле депчи. Ошондо сунушту сиз тараптан болду. Сунушту түшүнүксүз болуп калды, бирок экөөбүз бияка келем дегендиби, бияка келем деген Махабат айтты, өзүм мен барсам болобу депчи. Мен айттым, эсе сен мени жактырып келсең кел, эсе жактырбай эле жөн эле келсең болбой калат. Мен убактымды алып коесуң, мен үйлөнө турган баламын депчи. Ошентип айттым да. Мен вариантымды айтып кетейинби? Мындайда сен аябай жакшы кыз экенсиң, негизи бактылуу болгонго тийиштүүсүң. Аябай жакшы сүйлөйт го, эми Руслан байке ошентип аябай жакшы эле айтты да. Анан эсти каласаң жумуштан чыккандан кийин жолукпайлыбы, сүйлөшүп көрөлү, максаттарыбыз кандай болот деген сыяктуу айтты. Анан мен эми билип атам да, бул эфирде отургандан кийин сыртында эми эфирден сырткары жолукпаш керек экен. Анан айттым, мен жөн эле эмне кылат экен депчи. Мен сизге азыр жолуга албайм. Эгерде ошончолук менен жолуккуңуз келсе, ошо эфирге мени чакырыңыз депчи, ушундай эле. Анан демек жолугуу сунушу? Негизи мен Руслан байке менен сүйлөшөйүн деген эле мындай жолугуп деле, талапкер болуп деле келейин деген оюм болгон эмес. Просто ортодо сөздөн сөз чыгып кетип, ошондой сынап көрөйүн, кандай реакциясы кандай болот экен деген сыяктуу айттым да. Жок, кечиресиң Махабат, мен сени мындай как өзүмдүн айым катары сунуштаган эмесмин, дос катары эле. Муну просто Успакаева айтып коеюн деп мен жөн эле жолугайын дегем да. Анан мен сени менен таанышып, анан ары жүрүп кетейин деген ниетте таанышайын деп эмесмин. Мен айтып жүрбөдүм, жакшы болот баары. Адам катары эле жолугуп, мындай эме айтып түшүндүрүп коеюн дегем да. Так сени сүйүп калып жолугам деген эмесмин мен. Саламатсыздарбы? Мен Махабат айымды аябай жакшы тааныйм. 1 жылдан бери көз таанышпыз. Махабат айым аябай сонун айым да, анткени фитнеске барат, көп сабактарды окуйт, ушундай саморазвитие менен аябай алектенген да. Анан бул жерден жолугуп калып, мен аябай сүйүнгөн болчумун негизи. Анан бул жерде жазышты деген маселе боюнча мен бул жерде эч нерсе деле көргөн жокмун, анткени эми жөнөкөй переписка да, эми өттүңбү өтпөдүңбү деп переживать эткем эле сөздөр. Бул жерден чоң нерсени чыгаруунан кереги жок деп ойлойм. Эч кандай жолугушуу деле болбоптур, жөн эле переписка да. Ошон үчүн негизи Махабат айым уже мындай турмуш кура турган куракта да. Анан мисалы Махабат айымга жазса, балким может жооп бергендир да, эми бул кандай адам экен деп. Анан тем более кастингде чогуу отурган болсо, бул жерден эч нерсе мындай жаман нерсе көрбөй элем. Ошон үчүн Нурлан байке кармап калыңыз. Аябай сонун айым, чын мындай айымды таппайсыз деп ойлойм да. Ошон үчүн чоң нерсе жараткан эле коюңуздар деп. Мен дагы бир нерсе сүйлөп коеюн. Бул жерден мен деле Махабат менен Нурланга бакыт каалайм. Ошон үчүн мен айткан эмесмин ал нерсени. Чукуп айтпай эле коюп, бул жерден тилек сен айтып койгон туура эмес болду да. Балким булар азыр бири-бирин сүйүп, жакшы мамиледе болуп атышат. Туура эле болду, ошол айтылыш керек да. Балким эфирден сырткары айтылганда Нурлан мырза катуу тиймек. Азыр могул жактан ачык маек болуп атат да бардыгы. Анан экинчи суроого жооп берип коюңузчу. Ал бул нерсени уже түшүндүк баарыбыз эле. Нурлан мырза чын жүрөктөн келдиңизби деген суроо болду да тилектен. Негизи мен буга чейин бирөөгө өзүм кадам таштап эч убакта барган эмесмин. Ушул жашка келип 30га келсем дагы мен ар дайым өзүм жашоодо ордумду да жакшы билем. Анан ушул жакка келгенден кийин Нурлан мырзаны карап жакшы таанышып көрсөм, сыртынан жакшы билбейсиң да. Экрандын артында отуруп сүйлөшүп
экрандын артында отуруп көрүп анан жакындан таанышып сүйлөшөйүн деп чын оюмда эле келгем негизи. Нурлан мырза Капалууго, сиз эми бул нерсени кандай кабыл аласыз, мисалы, кандай түшүнөсүз, кандай деңгээлде түшүнөсүз бул нерсени? Жөн азыр укканда мен деле баягы мындайча айтканда шок болдум, анан эми түшүнгөндө туура эле түшүндүм. Булар келген экен, кастингке келип таанышып калып, может эми ошол учурда Руслан мырзага кичине симпатия чыгармагандыр. Эми жашоодо ар кандай да. Анан кийин мени көрүп калып, мага симпатия чыгармап калды дегенде. Бирок Руслан мырза симпатия кармаса келмек да Руслан мырзага. Сизге келбейт эле да. Ошону айтып атпаймынбы? Андай мага симпатия чыгармап калып, Руслан байке унутуп калса керек деп атам да. Мен ойлойм, эч кандай эч кимге симпатия болгон эмес. Может, эфирди көрүп, анан сизге келем деп чечкен. Анан бул жерде мисалы силер дагы көпчүлүгүңөр мындай кастингден өттүк деп переживать эткенсиңер да, болгону ошол эле деп ойлойм. Бул жерде эч кандай антип жазышкандан симпатия болбойт го деп ойлойм да. Эфирди көрүп. Сиздин оюңузду дагы туура түшүнүп атам. Нурлан мырза. Мен дагы айта кетсем. Өзү жооп берсинчи, Махабат. Негизи, эгерде мен Руслан мырза менен таанышкым келсе, менин талаптарыма жооп берген мырза болсо, анда мен кастингден кеткенден кийин деле бизде шанс болду. Эми Инстаграмдан жазышып, анан ошондо жолугалы дегенде мен жолукмакмын да. Эгерде жакшы оюм болсо Руслан мырзага, мен как агам катары, ал дагы мен сенин карындашым катары көрөм, аябай жакшы кызсың деп ушундай таттуу сөздөр, жакшы сөз сүйлөйт да бул. Анан ошентип айтып Нурлан мырзаны кызгандырып атасыз го, кайра эле жакшы сүйлөйт, таттуу сүйлөйт деп. Ошентип айтканынан мен дагы билдим да, жок жолуга албайм деген сыяктуучу, эми реакциясы кандай болот экен деген сыяктуу. Эгерде ошончолук таанышкыңыз келсе, эфирге чакырыңыз деген сыяктуу. Эми аны билип атам да, мен эфирге чакыра албайт экенин билип атам да. Нурлан мырзага чейин болот атпайбы? Эгерде азыр ошентип жазса, анда азыр ойлоно турган. Азыр көп деле сүйлөшпөйбүз. Негизи мен бул жака талапкер болуп келгенден кийин Руслан мырза кадимкидей жазганын коюп калды да, кичине сыйлады да, мен ошого рахмат айттым, ошого кадимкидей ыраазы болуп калдым. Нурлан мырзаны сыйлайт экен. Сиз ошондо Руслан байкеге сезимдериңиз барбы негизи? Өзүнчө бияк любовный треугольник болуп атат да кадимкидей элечи. Жок, аны уже чечип алдык калк. Сезимим жок. Эфирди көрүп түшүнүп аласыздар. Сезимим жок, жөн эле каталышканбыз дейт да. Бул жерде тиги Махабат айым мени жаман көрүп калды окшойт, бирок бул жерде эми сүйүү алаң болуп аткандыгын талкуулаш керек да. Көргөн нерсеңди ортого салыш керек. Туура эле. Жыйынтык чыгарыш керек да. Анан ой Махабат сен жакшысың, ой сен Нурлан сен жакшысың десең, анда бүт баары эле жакшы болуп кетип, анан эртең наоборот болуп калса кандай болот? Ошол нерсени даана так билип, аны эл дагы кенен билсе жакшы болот деп ошол оюмду айттым. Молодец. Анан ар бир кыргыз менин бир тууганым да. Андыктан анан минус жактарын көрө турган болсом, уш жерден ортого салып билип алайын деген ойду айттым. Анан Руслан байке сен туура эмес сүйлөп атасың деп атасыз. Сиз менен жазышканда негизи бул жерде мени жамандатты кылып коюп атасыз да. Болду, эми айттык. Жок, негизи туура эле ошол чыгыш керек болчу. Сага дагы молодец. Жок, туура эле, ал мен сага да эч нерсе, эч кандай эмем жок. Дос катары сүйлөшкөнбүз, мындай тема закрыта. Болду. Жигиттер ушундай эле кыска сүйлөп койсо. Бул жерде Руслан мырзага суроо берип кетким келип атат. Руслан мырза, сиз ошондо ар бир сүйлөшкөн, ар бир жазышкан кызыңызды успокаивать үчүн эле жолугушууга чакырып ар менен жол көрөсүзбү ошондо? Жок, ар бир жазышкан кыз эмес, бул экөөбүз деген кастингке чогуу келгенбиз да. Анан бул сүйлөшүп турчубуз кастингтегилер менен, бул жалгыз мун менен гана сүйлөшчүмүн да. Бул адам катары мага дос катары жакчы. Анан өтпөй калганын айтып атпайм, өтпөй калгандай бул кызды аяп ишименчи. Анан Махабатты аяпчы. Анан бияктан болбосо деле сырттан деле табасың деген сыяктуу бир 2-3 эле SMS жазган, мен деле жакшы адамсың деп успокаивать этип жазган мен. Дос катары. Аябай эме биз жолуктук долбоорунун негиздөөчүлөрүнүн бири болуп кеткен окшойт, аябай. Жок, айткан сөздөр эме биз Гүлназ айым сурай берсек болот. Нурлан мырза мамиле уланып атабы ошондо? Дагы да. Ой, эми ушуну угуп калдым деп эле мен мамилени токтотуп койбойбуз, дагы жакындан билгим келет. Видео барбы? Көрөлү бары. Видеону көрөлү. Келиңиздер.
Нурлан экен биз вообще мындай даже кучакташкан жокпуз дейсиз. Жана женден өзүнчө романтик болуп белиңиздер менен деле кучакташып коюп турсуздар го. Новый уровеньге өтчүдөй болуп атасыздар сиздерчи. Калгыным ал кучакташканга жатпайт го, мындай кармашып алып айландык да. Ошон жан болуп калган, суу болуп калганда бетиңизди сипчи. Өтө сонун сезимдерге курчалган. Ичи күйөт окшойт. Көрүп аткан адамдардын дагы жылуу сезимге курчаган видео болуп тур негизи. Чындыгында аракет кылып, идея менен кошуп, ошол эле убакта биздин көрүүчүлөр урматсыз көргөзүп, мындай видеонун качествосу дагы жакшы болуптур, Аткарган актерлор, актрисалар да жакшы болуптур. Бирок чыныгы жашоодо да сонун түгөйлөр бул. Кечиресиздер, бир нерсени айта кетейинчи. Ушул жерден телевидениядан, түз эфирден колдоону айта кетейин. Ушу Наргиза айымга дагы чоң рахматыбызды айтабыз. Наргиза тартты. Наргиза тартып берип, негизи Наргиза айым менен аябай жакындан сүйлөшүп жакшыбыз. Нурлан байке деп айтсам эле бардыгына макул болуп, бар тартып берди. Акчасын бердиңизби? Өтө сонун идеячы. Идея бар эмне тандык? Негизи мен дагы аябай ыраазы болуп атам. Негизи Наргиза аябай жакшы кыз экен. Нурлан мырза чалса, Нурлан мырзаны сыйлап келди да. 4 саат, 5 саат биз менен убактын өткүзүп, эми жашоодо эң баалуу нерсе го бул убакыт. Ошон үчүн мен кичине Наргиза кызга, Наргиза айымга мен өзүм подаркам бар эле, ошону берип коеюн. Сонун. Ай, жакшы жеңе, жакшы келин болгодай. Баарын көңүлүнө ал. Билгиликтүү. Ичинде эмне билинчиппи деди? Саламатсыздарбы? Аябай ыраазы болуп калдым, рахмат Наргиза. Эмне экен? Саламатсыздарбы, мен суроо берип кетсем болобу? Бул жерде бир момент айтылбай калды да, кечиресиздер, мен кайрылып атам ошол темага. Биз укканыбыз боюнча Руслан байке бизге айтканда, мен Нурланга көргөздүм переписканы. Бул кыз келгенде мен таң калып калдым. Мен Нурланга көргөздүм переписканы. Көрдүңбү, Нурлан бул кыз мага жазып жүргөн болчу деп айтсам, Нурлан унчуккан жок деген сөз да бар болчу да. Аны ошондо мен түшүнбөй жатам да, үчөөңөр ошондо ойногон болуп каласыңар, бири-бириңер билип атасыңар да, бири-бириңерге жазышканыңардычы. Ушунча болду, мен айтайын эми, баягы эме да. Эми сыр деген сакталыш керек да. Мен ошондоймун, бирөө нерсени айтканда мен кайра ошол жерде калат да меники. Анан айткан, бирок баягы кыздын шагын сындырбайын деп, анан унчуккан эмесмин. Ошо кыскасы. Эң жакшы бул жигиттик мыкты сапат да. Анда Нурлан мырза, Махабат айым сиздерде терең ыраазычылык билдиребиз, ордуктардан орун алып берсеңиздер болот. Биз дагы да ийгилик каалайбыз, урматтуу көрүүчүлөр. Жакшы ой пикирлер жазабыз. Ошентип биздин Нурлан менен Махабат тааныштыгын андан ары кара улантат. Өзгөчө, Ай. Анда биз убакытты көпкө созбой, биздин кийинки жупка дагы кезек келди. Убакытты берели. Ичинде жан дүйнөсүндө туйлап жаткан сезимдер менен биз менен жана ошондой эле телекөрүүчүлөр менен бөлүшсүн деген ниетте. Биз бул жакка Санжар менен Фатиманы чакыралы. Келиңиздер. Андай жаңылыктар болуп атат. Саламатсыздарбы? Уже эле Фатималы болгон турбайбы? Мен сөздү Санжарбекке берейин деп. Саламатсыздарбы, баарыңыздарга. Сөздү баштаардан мурун биринчи видеону көрүп алсак кандай дейсиздер? Келиңиздер. Болот. Кыскача эле видео. Көздөрү күлмүңдөп жанып турган, ыйманы жүзүнөн тамып турган, өзгөчө үйүмдү жарык кылган жар издеймин. Айтканыңа башы бугуп турган, чын дили менен бир мени сүйүп турган, энекемдин кашынан айттырбай билип турган. Биз жолуктук миллиондордун арасынан, арнап сезим тазасынан, башкачасын бардыгынан. Видеонун акырында эки кол бирикпей калыптыр да, бул да бирдекени түшүндүрбөсө болду. Эми биз мындай болуш керек беле.
Жакшы, видео үчүн кол чалып коелу. Сен сөйлө деген байкап калдым. Кана келиңиздер баштайсыздар. Санжар мырза. Биз бир гана жолу чайга чыктык. Чайга чыккандан кийин менин оюмда ошол 3-4 жолу болушунча көп убакыт алып көп жолу жолукканга аракет кылгым келди. Бирок тилекке каршы ойлогон ойдо кысаган турмуш жеңет дегендей буунда дагы той болуп калды. Көлгө кетти тойго. Тойдон кече келди окшойт. Мен дагы тойго кеттим. Ош тарапка кеттим, жалгап аткан. Мен да тойдо жүрүп кече келдим да. Ошентип убакыттын баары ошол эки жакта өттү. Бул түндүктө мен түштүктө жүрүп. Анан ошо эми көрүшүп атабыз. Бир эле жолу чайга чыктык. Кенен сүйлөштүк, бири-бирибизден сурап, анан убакыт аябай гана аз болду бизде. Бири-бирибизди жакшылап таанып, жакындан билүүгө. Бирок биз токтотолу деп чечтик. Азыр укпайлыбы анда Фатиманы? Фатиманы сүйлөсүн. Убакыт аз болуп калды, бирок буга чейин эле таанышпыз да, буга чейин эле сүйлөшүп жүргөнбүз. Бир жолу ушундан эле жетиштүү болду деп ойлойм. Буга чейин эле айтып кеткендей эле мен байкемдей көрөм да. Мындай мамиле болот деп мен элестете албайм да. Бирок Санжар байке аябай сонун байке, мындай жакшы байке. Ошол. Мындай эгер мындай олуттуу карай турган болсок, байкемдей болот да деген ал тескеринче мамиле курууга өзүнүн жакшы плюс жагын алып келе турган нерсе да, баягы атталып айтат деп коет го, түртө турган нерсе эмес да бул. Бул мындай токтотууга себеп эмес го деп ойлоп атам. Мен Санжар байкени убактына алгым келбей атат чындыгында. Мүмкүн жакшы талапкер болуп калып жакшы болот дейм да. Мен жөн гана өзүмдүн көңүлүм жок чындыгындачы. Анан жөн эле мындай убактын чоюп, антип мындай үмүт бергим келген жок. Башында көңүлдөнүп, дары алып келсе дарысын ичип, Эми алып келсе, дары алып келсе албай койбойсуң да канат байке. Ошон история киргизип атпайсызбы? Эми ал сый, рахмат деген мааниде. Бул мен жөн эле нерсе деп ойлойм. Мунарбек үмүт берүү да негизичи. Үмүт берүү да. Мунарбек мырза берип көрөлү. Суроосун. Саламатсыздарбы? Мени байкап тур көрөлү. Гүлназ эже. Кандайсыздар? Жакшы, өзүң. Кыргыз элим саламатсыздарбы? Ошондой эле Санжар менен Фатима эле. Экөөңөргө айтым келип атат да. Негизи эле ушул жердегилерге айтым келип атат, барыңарга элечи. Видеону бир укмуш тартат кезиңер да, как будто сүйүшүп бир жашап аткандайчы. На самом деле сүйлөшкөндө андай жүрбөйт экенсиңер да. Эмнеге ошо? Мисалы үчүн азыркы силердин экөөңөрдүн видеоңорду көргөн адам өмүрү ажырашат деп ойлобойт да. Это факт да. Если негизи ушундай ажыраша турган бир оюңар болгондо, же болбосо ушундай бир токтото турган оюңар болгондо, андай видеону тартыштын кереги жок го деп ойлойм да менчи. Если до конца бара албасаңар. Сурооңузга рахмат. Ушу видео жөнүндө айта кетейин. Экөөбүздө той болуп, экөөбүздө убакыт жок болуп калды. Андан кийин видеону таптакыр эле башка адам жасаптыр, анан аябай романтичный жасап коюптур. Моуларда кумегылы жана автоэффект. Санжар байке сураган эч жака киргизбейм деген. Мен эмне болуп кетти деп баягы жана кызганып жаман болуп кетпедимби? Токтотконуңарды кайра сүйүнүп атам мен. Неге билбейм, бирок ошодо жүрөгүм мындай кубанып атат да. Халык сиз ар эфирде ар кандай дей бересиз. Өткөн эле бакыт калып атпадыңыз беле? Мен экөөңөр табышканыңарга сүйүнүп атам деп. Мен чыны Санжарга айтканда, экөөбүз машинасында сүйлөшүп отургандачы. Санжар, Фатима экөөңөр бактылуу болуп кетсеңер да сүйүнөм дегем. Бактылуу болбой калсаңар да сүйүнөм. Мына эми мен баштайм. Мен да айта кетсем, саламатсыздарбы? Мунарбек мырзага жооп бере кетейин. Бул видео тууралуу боюнча Мунарбек мырза сиз деле убагында тартып жүргөнсүз. Бул деген редакциянын талабы, ал бул жерде видео жөн гана, бул баягы жакшы убакыт өткөргөндүн эле бир көз ирмеми деп ойлойм да. Биз убагында тартып жүргөнбүз, биз бирок жүргөнбүз да. Жүрүп туруп анан тартканбыз да. Кыз жигит болуп жүрүп. Кыз жигит болуп жүрүп, же болбосо көп убакыт өткөндөн кийин анан ошондой видеолор тартканбыз да. Это факт. Азыр деле бар ал видеолорчу. А булар сүйлөшкөнгөргө бир жум болду. Мисалы үчүн экөөңөрдүн жүргөнүңөрдү деле көрдүм да. Баягы көрдүм, жүргөнүңөрдү, бири-бириңерге кандай мамиле кылганыңарды көрдүм. Анан азыр эмнеге токтотом деп атасыңар, мен түшүнгөн жокмун да. Кандай мамиле экен? Экөө эле бири-бирине мындай жакшы мамиле болуп атканда мындай. Экөө тең эле бири-бирине жакшы мамиле кылып, экөө эле мурунтан тааныгандай бири-биринчи. Келиңиз, жооп бериңиз.
Бул жерден эми мындай да, видео тартылды, биз отурган эле видео тартылды, андан кийин болсо ошол башка адам жасап берди, ушундай болуп чыкты. Бизде видеого көңүл буруп мынтип жасаганга убакыт болгон жок, анан сразу эле бул жактан эмнеге мындай болуп атат деп беттен алыштын кереги жок деп ойлойм, Манарбек мырза. Анан бул жерде болсо эми бул видеонун, конечно, бул жакта болсо жандай романтический чыгып ушундай болот. Ошон үчүн Манарбек мырзанын суроосун да бирок туура жагынан түшүнөм. Ал жагы да бар. Сурооңорго эми видеонун мындай жасалып калышы эми ушундай жасалды да. Сиз кадам таштап жакшы эле аракет кылып атпадыңыз беле? Сиз дагы токтотолуу дегенге эмне себеп болду? Мындай Фатима айым айткандан кийин аракет кылып көргөн жоксузбу, дагы аракет кылайын деп? Эмне үчүн дароо макул болуп атасыз? Мен аракетимди токтотпойм. Аракетимди улантам. Дагы да болсо улантам деп айттым. Убакыт бер деп сурандым. Бирок жок деген жооп болгондуктан мен адамды кыйнай алган жокмун чынында. Анткени мен ойлойм, бул жерде мени 10% билет го депчи. 100% ачылып кетиш бир жуманын ичинде, биякта эфирге келгенде деле бир аз учурашып, антип минтип дегендейчи. Биз аябай күнүнө жазышып, чалышып, ушинтип жүргөн убактыбыз жок да. Мен өзүнө бир себептери болсо керек. Аны биле алган жокмун. Бирок мен ошол маанилүү, балким бир какой-то бир себептер бар. Ошон үчүн жок деп атат деп ойлойм. Ал жагын мен туура карадым. Бул жерден эле мен мындай макул деп калып кеткен жокмун. Болгондо мен Фатиманын оюн, каалоосун бул жерде мен тараптан сыйлагандык. Мен ушул жерден Фатимага суроом бар да. Фатима, сен негизичи Санжарды жактырып эле атасың да, симпатияң нормальный бар да, баягы женечи. Анан сен ата-энеңдин сөзүн угуп эле, ата-энеңге Санжар жакпай калса эле, мага да Санжар жакпайт деп койсуңбу? Анда биринчи очередь ата-энеңге жагыш керек экен да. Ошону сурап алайын. Ошого жооп бер кой. Жок, мен ата-энем менен сүйлөштүм, сурадым. Кызым, өзүң билесиң деди. Сен оюңду баалайбыз, сүйгөн адамга тиесиң деп эле ойлорун айтышты. Санжар жөнүндө эмне деп айтышты? Мен өзүң билесиң деп айтышты. Жок, мындай башка нерсе айткан жокпу? Жок, бизде анчалык сүйлөшкөнгө убакыт деле болгон жок чындыгында той менен. Мен да суроо айтайынчы. Кечен биз чайканага отуруп эметтик да. Чогуу отурдук да, ошондо Санжар айтты да. Мен негизи чын жүрөгүм менен келгем депчи. Мен деле башында хайп үчүн сүйлөшүп атат деп ойлогом да. Чын жүрөгүм менен чыктым деп бизге түшүндүрдү да. Негизи мен ишенем, что Санжар сүйүүсү бар экен, махабаты бар экен дечи. Ошону айтып коеюн дегем. Алгачкы сезимдери бар экен ишенесиз. Бар да. Аз убакыттын ичинде эрте чечим чыгарып койдум деп ойлойсузбу, Фатима? Жок, бул жердечи мындай, мен өзүм оюм байкаганым боюнчачы, Фатимада деле бардай эле болуп атат да. Себеби жанагы дарыдан сырткары деле кандайдыр бир көңүл бөлүүсүн кабыл алган айымда, эгер такыр ошо башында эле жакпаса, анда айымдар кабыл албайт да, мындай шылтотап, мен үйдө эмес элем, анан бир нерсе деп коесуң да, анан кабыл алганда демек кандайдыр бир пайыз сезимдебей эле эми мындай жагат да. Жок, мен жашырбайм, ооба башында болгон, мындай симпатия болгон, ооба. Ошо азыр эмне бир нерсе болгон сыяктуу болуп атат да, жолуккандан кийин түшүндүм да, мындай сезим жок экенин, мындай убактын алгым келген жок экенин, мындай өзүмө чечим чыгардым да. Балким баягы айткан нерселериңизди дагы деле жаман көрүп аткандырсыз, мисалы. Жок, аны түшүндүрүп берди, ар бир ситуация кандай болгонун мен аны түшүнүү менен кабыл алдым. Жок, негизи Фатима туура эле айтып атат. Буларды кыйнабай эле коюш керек. Фатима туура эле айтып атат. Эсиз жүрөгүндө сезими жок болсо, кичине токтотуп турса болот дегендейчи. Ошо ар бир ситуацияны түшүндүрүп берди, мындай болуп калган деп, анан ооба түшүндүм. Мен бул жерде причинасы менде сезим жок да, мен өзүмдү кыйнагым келбейт, Санжар байкени да кыйнагым келбейт да. Мен билип атам, эгер убакыт берсем Санжар байке аябай аракет кылат да. Бирок мен сезим ачылбай анан өзүм деле кыйнап макул болуп каламбы, аракетин баалап депчи. Мурдакы эфирде дагы мындай Санжар байкенин кадамын баалаган үчүн макул болдум да. Ушунча элдин алдында, ушунча катышуучулардын алдында ушинтип айтышка дагы мындай эрк керек да. Ошо эркин баалап макул болгом да. Санжарга мен немем бар да, мындай азыр деле Фатима сүйлөгөндө уже Санжарга дагы убакыт берсем,
мен дагы эме кылган аракетин көрүп макул болуп каламбы деп атат да. Анан Санжарга мен артка кайтпашыңды бир сунуш катары айтат элем да. Сен жашсың, убактың да бар, Фатиманын баягы сезимин ойготконго аракет кыл деген. Албетте. Ошондо албетте болгондо эмне болду? Дагы кадамды таштайсызбы? Мен бул жерден кечиресиздер, калыкка айткым келип атат. Силерге эмне Фатима оюнчукпу, бул деле бизге окшоп өзүнүн баягы туура жолдошун тапкан келди да. Сен азыр сүйүнүп атасың, кайра бир ыйлап коесуң, актерлук чеберчилигиңди уже мындай токтотчу чын. Маякка жет, кокого жет сеникичи. Мен просто кандай десем, мен Фатима чын жүрөгүм мага жагып атат. Просто мен Фатима оюнчук деп ойлобойм мен. Фатима мен сүйүмдү айта албайт атам, негизи чындыгын айтканда. Бул жерде Наргиза моуну айткысы келип атат да, сагачы. Башында болсо Фатима деп жүрдүң, андан кийин мэримди чайга чакырып, андан кийин эме ошол мындай недопонимание болгон үчүн ар кайсы кызга секиргендик болгон үчүн ошон үчүн Наргиза ошол нерсени жеткиргиси келип атат да, сагачы. Мындай ойноп атасың депчи. Башында Фатима деп, анан кайра мэрим деп, анан кайра Фатима деп ушинтип атасың деп атат да, сагачы. Жок, негизи бардыгы мен негизи эле Фатима деп салмакмын ошол жерге. Просто бардыгы Фатима деп турганда бул жерден уже бардыгы ошондон эле мен башкача кылып жазып коеюн дедим да. Мэрим менен достукчага чыккым келди да ошол жерденчи. Мына ушундай суроо секирген жокмун эч ким. Калыкка бергим келип атат да, мен суроонучу. Калыкка бергим келип атат. Микрофон берсеңиз Калыкка. Калык, сиз жашоодо мындай эр жүрөксүзбү же коркоксузбу? Эр жүрөк. Анда эмнеге коркуп сезимиңизди айта албай, Фатимага бирөө тийишип койсо мен мындай эле болоюн. Сиз ушинтип үйлөнө албай жүрөсүз, бир адамды жактырып калдыңыз дейли, анан ага башка балдар келет экен, мен мындай эле туруп турайынчы деп өзүңүздүн бактыңыз үчүн күрөшө албайсызбы? Эмне себептен анда тамаша деп айттыңыз? Эмне себептен көрүүчүлөр дагы, катышуучулар дагы ойлогон ушу Калык Фатимага салат го депчи? Коркоксузбу ошондо, Жок, негизи ал жерде коркоктук эмес, мен просто аз айта албай атам мен. Айтты, жок, талашпаңызчы Руслан мырза. Эмне талашып атасыз? Жооп берип атпай адам. Мен Фатиманын мындай симпатиясын карап көрөйүн дедим, мындай жанына деле барып, кандай бул Фатима мени караганда вообще дос катары эле карап атат, мындай симпатиясын вообще байкабай атам, бирок мен аракет кылып атам, акырындап аракет кылып атам. Эч кимиңиздер байкабай атасыздар. Фатима даже өзү байкабай атат, бирок мен аракет кылып атам. Фатимага айткам, этегинде көрөсүң Фатима, ким менен болосуң деп. Ошо Наргизанын суроосу эме болуп атат да, эми сен актер болуп атасың же чыныгы деп. Ошондо чындап сезимиң барбы? Чындап сезимим бар. Мен болсо Нурбек келгенде да жүрөгүм бир кызыктай болгон. Анан кийин Санжар эметкенде Санжар уже жакын адам болуп калганда мага караганда Санжар достойнураак окшойт, бирок мейли экөө көрсүн. Экөө көргөндөн кийин эси болбой калса өзүм аракет кылам дегем. Мен негизи азыр айткандачы Фатима болсо мени чайга чакырбайт болуш керек, бирок удачамды испытать этип көрөм. Фатима, чайга чыгып келелиби? Мейли, бул убакыт көргөзөт, Калык мырза, чындап эр жүрөксүзбү, чындап сезимиңиз менен күрөшө аласыз, бул нерсе убакыт көргөзөт. Азыр эрте го дейм бардыгы. Азыр бул жакты бүтүрүп алалы биз биринчи. Туура. Мен сүйлөп берип коеюнчу. Калык, сен сүйүң болсо, Наргиза айткандай, Канат мырза айткандай аракет кылмаксың да. Сен эр жүрөк болсоң, алдын аракет кылгансың. Сен уже канчанчы эфир Фатима ана ар кимге секирип келатасың. Элдин баары бул жерде сен айыңын бери шоу деп атат да. Биз берге үйлөнгөнү келдик да. 9-чыгарыска чейин сен ар кимге эме кылып эле, тамаша деп. Элдин баары азыр шоуду ойлоп атат сен айыңганчы. Сен кичинекей детский сад болуп атасың. Элдин баары жаман көрүп атат бизди. Ат мырза. Руслан байке, сизге айтмакчымын, негизи Калык экөөңөрдүн разницаңар чоң да. Бул чыныгында эле жаш бала. Бул экөөс баягы мен биринчи эфирге келгенде экөөс кичине айтыша кеткен жерибиз бар, бирок мен андан кийин Калыкты түшүндүм да. Калыкты как анайыз кандай озош ойдон принимать этиш керек экен. Анан баарыңар эле Калыкка антип сен мындайсың, сен андайсың дей берсиң керек жок. Эми адам өзү ошондой экен да, ошондой принимать этиш керек экен. Анан экөөңөрдүн мамилеңерге келсем болсо, Фатиманын бир сүйлөгөндөрүн көрүп калгам, мага мындай мен жанымда серьезный мындай адам керек депчи, серьезный мындай жумушуна, өзүнө, баарына тартепчи. Анан Санжарга айткым келип атат. Бир жума убакыт болуп атат да. Бир жума убакыттын ичинде жумуштар менен колум бошободу деп атасың да. Эмне жумуш кыласың өзү, ошону сурагым келип атат.
жумуштар менен колум бошобойт деп айткан жокмун мен. Жок, ушул жерде айттың го, жумуштар менен бошобой жок коелдум деп. Тойго барып келдим деди. Фатима биринчи тойго кетти. Бир тууган агасы үйлөнүп атат да. Анын артынан мен дагы тойго кеттим. Мен азыр отпускадамын. Мен да тойго барып. Жок, негизи эмне жумуш кыласың? Ошону билгим келди. Сатуу бөлүмүндө иштейм. Негизи бул жака келебиз, баарыбыз элечи. Буга чейин да келгенбиз. Мен көп адамдар менен отурдум да. Баары эле буяка келип алышат дагы, мисалы үчүн мондай да. Өздөрүн идеальный көрсөтүшөт да всегда. Өздөрүн серьезный көрсөтүшөт да. На самом деле үйлөнгөнгө такыр даяр эмес да. Финансы жактан дагы, материалдык жактан да даяр эмес да. Мисалга, это факт да. Мисалы үчүн канчасын көрдүм да ушул жака келип эле жүргөн. Ошондо сиздин кечире сурооңузду мындай кагазга коруп атасыз да. Фатиманын жок дегенинен токтотуусунун себеби Санжар мырза финансылык жактан мамилеге же үй бүлө курууга даяр эмес деген суроо айтып атасыз. Мен общий эле айттым. Андан эмес. Санжарды материалдык жактан жок деген жокмун. Санжарды мындай Фатима өтө мындай серьезный адам катары принимать этип алды окшойт. Анан бир недопонимание бир нерселерди көрүп калды окшойт деп ойлоп атам да. Орто жолдочу. Ошон үчүн эле токтотуп атат го деп ойлойм. Анан адамда мондай сезим болбойт да. Бир жакшы көрүп кетип атып эле кайра жакпай калып, андай сезим болбойт болуш керек деп ойлойм. Ортодо бир нерсе болгон бир. Ортодо бир нерсе болгон да бир. Ошондо экөөң айтпай атасыңар го деп ойлойм. Мен азыр бул жерден сүйлөй кетейин. Бул жерден азыр болсо ар кандай элдер сырттан түшүнбөй атат да. Ар кандай суроолор жаралып жатат. Сиздерде суроолор жаралып жатат. Тили көрүүчүлөрдө суроолор жаралып жатат. Эмнеге мындай болуп атат депчи. Балким башында о Фатимада симпатия болгондур мага. Менде бар. Анан бул жерден бүтүп аткан себебин мен дагы даана так жообун мен өзүм биле алган жокмун чынында. Мен сурадым эмнеге убакыт бер дагы көрөлү деп. Бирок мен так жооп ала алган жокмун. Бул жерде мен адамды эме дейт да. Мындай кыйнап адамды сүдүрүш кыйын да. Ага убакыт керек деп ойлойм. Просто бир жуманын ичинде кантип адамдын көңүлүн алдырасың. Бул өтө кыйын да. Анан бир күн көрүштүк. Анан жообун да биле алган жокмун, так жообун. Бул жерден мен сиздерден суранып кетип элем. Бул жактан Фатимага мындай туура эмес ушундай болуп атат, эмне болуп атат деп мындай каршы чыкпай эле коюңуздар. Фатиманы да туура түшүнүңүздөр каалайм. Биздин байкашыбызча Санжар мырза коргоп кирди да. Фатиманычы бул албетте мырза катары өтө жакшы көрүнүш деп айтабыз. Бирок ошол эле учурда Санжар мырза бизге кошулуп эле Фатима так жоогуну уга албай атам дейт да. Эми бул реалити долбоор да. Ичиңде эмне болуп атканын, кандай сезимдер козголуп атканын ачык эле. Же болсо бир тоскоолдук болуп атабы же кайсыл сапаты жакпай калды, кийинки келе турган эгер токтоп калса, талапкерлерге дагы ачык болуш керек да. Мен буга чейин айтып кетпедим, Санжар байке аябай жакшы байке депчи. Мен бир жаман сапатын көргөн үчүн токтотуп атам деп айткан жокмун. Талапкерлер келе берсе болот, аябай жакшы байке айтып кеткендей эле. Бирок мындай түшүнөсүң да, мына сезесиң го, мурунку катчычылар деле айтып кетчү эмес беле, сенин адамың эмес экенин сезесиң депчи. Анан мен сезип атам да, менин адамым эмес. Анан жөн гана убактын чоюп, кармап мынтип убакыт чоюм келген жок да. Жок, ошол эле убакта мына далилдеп айтып бере аласызбы? Эмнеси жаккан жок? Мисалы бир сүйлөгөн сөзү жаккан жокпу, же кебетеси жаккан жок, же мурду жаккан жокпу? Баары эле жакшы. Мен сүйлөп кетейинчи. Эмне үчүн мен токтотуш үчүн жамандашым керек? Жакшы байке деп айтып. Жок, биз жаманда деген жокпуз, бирөө айтты же жаманда деп. Жок, эми жаман жерин айтып. Ал ошол сезимиңизди айтыңыз да сиз. Жок, мага баары эле жакшы, бирок менин адамым эмес экен деп сезип атам да. Ошо эмнеден? Жок, мен буга кошулбайм да. Анткени эртең менен раздевалкада кийинип атып Санжар айтып калды. Нурлан байке абдан аракет кылып атам. Анан үй бүлөсү каршы чыгып атат. Фатиманын деле көңүлү бар деген не кылды, бирок мен көрүп жүргөндөн бери Фатима деле Санжарга көңүлү бар негизи. Анан ата-энени дегениң деле бир чети тура, бирок сен аракеттин кылышың керек. Кийин ата-эне түшүнөт деп өзүлөрү түшүнүп алат да. Мен оюмча. Сен ата-энеңдин сөзүн угуп аткандай болуп атасың да. Жок, бул жерде Санжардын айтышына караганда. Эмнеден улам сезесиң, ал Санжар мырза сенин адамың эмес, сенин адамың эмес экенин мындай. Ошонун бир белгиси болот да, мисалы, кебетеси жакпай калышы мүмкүнбү же сөзсүз бир нерсеси болуш керек да, балким сенин типажыңдагы адам эмес, балким бул катышуучулардын арасында окшогон, сенин типажыңа окшогон, балким мага окшогон балдар жагатсага мындай конкретно
так жана дана бир мындай ошонун белгисин айта кетсең. Мындай сезим, мындай жанында жүргөндө мындай комфортно сезбейм да, мындай менин адамымдай эмес да. Кечиресиздер, бул жердечи бул жерде экөө согушуп микрофон талашып атат да. Хотя кыздардын жанында мындай сөгүнбөй отурсаңыздар болот да. Мен сөгүп ататмын, уят сөздөр менен. Токтотуп калчы. Жо. Кетиргечи вообще. Жо, могу. Эмне болуп атат? Сиз тияка отуруңузчу, тияка. Калк сөгүп атат, жанатан. Аял уят сөздөр менен мени сөгүп атат. Сиз да тең эле атпайсызбы, Руслан аке? Эче сен карабайм да, калк азыр. Жок, мен да байкап атам да жанатан бери. Жок, калып кое турсаң мен сүйлөп атам. Мен жанатан бери мен да угуп калдым да, жаман сөздөр менен сүйлөшүп атат да. Бул жакта улуу башы менен же Руслан байке токтоп калбайт, же бул жакта токтоп калбайт да. Мына тилин тыя албай экөө аябай жаман сөздөр менен урушуп атат да. Кичине эфирде отурганда бизге да мындай тийип атат жаман сөзүңөрчү. Биякта сүйлөп атат, аны укпай атасың. Жок, Руслан байке могул жерден туруп алып эле, бирдекеде сүйлөп эле, микрофонду алып эле, бербей, биягына тыгып алып. Ошондо эмне талаш болуп атат? Микрофон талаш болуп атабы ортоңузда? Жок, микрофондон эле эмес, өзүнчө эле мени карап эле жаман сүйлөп атат да, баягы жанатан бери элечи. А мен болсо чисто мындай эле айтып атам негизичи. Сен койчу, не Болуп кылат? атат. Отуруңуз. Эч кимге микрофон бербей, эч кимге микрофон бербей атканда мен айттым. Калык, бул жерде элдер бар, бер детский сат кылба. Сен айынган бул жердин баары шоу деп элдин баары жаман көрүп атат деген десем, бул мени сөгүп атат уят сөздөр мененчи. Анан мен айттым да, эшикке чыкканда сүйлөшөм, мен сен менен эркек болбой калайын десем, кайра ошпеттер сөгүп мени эме кылып, шоу устроить этейин деп атат да булчу. Руслан мырза. Руслан мырза. Канат. Руслан мырза. Калык. Көңүл бурсаңыз Руслан мырза бул жака. Калык. Бул жер детский сат эмес, токтолуп калды деп атам. Мен сен эшикке чыкканда сүйлөшөм, мен сен менен. Болду деп атам мен сага. Бул жерде бир 4 жашардагы бала игрушка талашып урушат го, эки бала. Дал ошондой эле көргөндөй болуп атабыз да. Сиздерге эфирде сүйлөө ошончолук маанилүү микрофон талашкыдай. Жок, сиздер өзүңүздөрдүн жашыңыздарга жараша иш суранат элем да, могу калык менен эмеге, могу эфир бүткөнчө микрофон бербей эле кой туралычы. Өзүнчө сүйлөшүп алачылар, Сиз кайда уже тажат үйдүңөр? Руслан мырза, бул сизге маанилүүрөөк. Сиз анткени бул жердин улуусусуз. Көч башы деп коет сизде. Жо, мен сиз көч башындай болуңуз. Ал азыр сиздин возрастыңызда адам менен кыжыгындаша турган эмес, конфликтти кайра жакшылыкка тарта турган возрасттасыз. Жо, ошо айтып атпаймынбы. Мен деген бул жерде эфир жакшы өтсүн деп эле мен калк айтып атам. Калык көп сүйлөй бербе, буларга да микрофон бер, талашпа деген ойду эле айтып атам. Бул мени сөгүп атат. Мен башка эч нерсе айта жокмун. Келиңиз, сен мен микрофонду маалеп берип коюңузчу. Негизи мындай болуп атат да. Вообще бербегилечи калыкка вообще микрофондучу. Кел. Биз кимге беребиз, анан кимди кетиребиз, ал биз жалпы чечебиз, ал нерселерге личностька өтпөйбүз. Анан бул жакта Руслан мырза айтып атпайбы? Эми Руслан мырза дагы мейли ошол кичинекей балага тең келип атат, бирок сиз эмне сөгүп атасыз? Бияка же сөккөнгө чакырдыкпы, же аябай зөөздө болуп кеттиңби? Улуу байкеңди сөгүп өзүңүн 15 жашы болу. Жок, мен негизи сөккөн жокмун. Мен Руслан байке мындай эле жөн эле карасам, бул бардыгынын артынан жашын ойлочу. Биз мынтип атабыз, биз тигинтип атабыз депчи. Сиз өзүңүзгө жооп бериңиз да. Мен мынтип атам, мен тигинтип атам деп. Бардыгын не болсо, каякта болсо да баягы жерде бардыгынын артына жашынып кошосуз. Сиз өзүңүзгө жооп бериңиз, главное ошо болду. Кудай үрсүндечи азыр мындай кылчы. Азыр кечирим сурап кой, улуу байкең. Сен байкең сөккөнгө болбойт. Ал сиз да теңелбең аракет кылыңыз. Сен бул адам мүнөзү ушундай да. Биз да теңелбей отурабыз. Мейли калыктап коюп. Улуу урматтуу Руслан байке, сизден чын жүрөгүмөн жана душам менен кечирим сурайм. Кечирип коюңузчу. Простите. Эми сиз өзүңүз эмеңиз, желанияңыз болсо кечирим сурап коесуз. Сиз айтып атасыз, көңүлүм бар эле, кийин жок болуп кетти депчи. Бул көңүл жамгыр эмес да, бир жаа өтүп кеткидейчи. Сизге эми элестетиңиз да, көңүлдү келтирдиңиз да жок кылдыңыз. Бул сизге бир кандай бир тоскоолдуктун нерсесинен бул себеп болуп атабы дейм да. Сизде же бул кайсы бир адамдын аркаңызда үй бүлөңүзгө жакпай калдыбы, ошол аркаңыздагы себеп да. Анткени көзүңүздөн жактыруу сезимдер байкалып атат да бул жактачы. Сиз аркаңызда же болбосо башка адамды уга турган возрастта эмессиз да. Бирок кийин өкүнбөй турган иш кылыңыз, ойлонуп. Жооп кетсем, сурооңузга рахмат. Көңүл бул сүйүү да эмес да. Өчүп калбай турган.
Анан кийин үйдөгүлөр боюнча айтып кеттим, алар каршы чыккан жок. Өзүң билесиң, өзүңдүн оюң, өзүң сүйгөнгө тиесиң деп алар айтышты. Бул жакта мен өзүмдүн оюм болуп атат да. Башында эми анда сырт келбеттен эле симпатия болот, андан кийин таанышып көрдүк, бир жума чыктык мурункуда. Анан жакындан тааныдык, менин адам эмес экенин түшүндүм. Ошону айтып кеттим. Бир четиненчи Канат мырза кечиресиз. Жана адамдын өзүнүн жашоодогу принциптери да болот да, жана көңүл жамгыр эмес деп суроо узатпадыбы биздин катышуучу. Негизи айымдар кошулат болуш керек, жана болот да кээде. Мынтип караганда сырткы баа бергенде сенин талаптарыңа туура келе тургандай болуп сезилет. Бирок жакындан таанышканда мындай конкреттүү бир эмнеси экенин билбейсиң, бирок бир нерсе түрткөн учурлар болуп калат андайчы. Мырзаларда деле болот да. Анан бир четинен мындай карап отуруп, багы жок нерсени пайда кылуу да кыйын экенин айта албай аткандай да. Туура айтасыз. Ошон үчүн мен соңку суроомду бергим келип атат. Убакыт бересизби же бербейсизби Санжарга? Жок, тааныштык токтойт. Санжар, сизчи? Мен анда кененирээк жыйынтыктап кетейин, уруксат берсеңиздер. Бул жерден ошол ар кандай түшүнбөстүктөр болду, ар кимде ар кандай суроолор жаралды. Ошол сөзүңүздөргө, суроолоруңуздарга баарыңыздарга чоң рахмат. Көрүүчүлөргө да чоң рахмат баарыңыздарга. Бул жерден туура түшүнөсүз деп ойлойм, мен дагы туура түшүнөм, кандай гана себептер болбосун, туура эле болду деп ойлойм. Фатиманын тандоосун сыйлайм. Кандай болгон күндө да бул жерде бунун өзүндө күнөө жок деп ойлойм. Болгону сезим деген ушундай нерсе, сезимди биз башкара албайбыз. Жүрөк, сезим бул башка нерсе да. Биз аны өзүбүз менен башкара албайбыз да. Ошол нерсени айтам. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, чындыгында биз катышуучулар дагы, биз Гүлназ айым менен да биргеликте аракет кылдык. Ушундай сонун жуптар балким мамилесин улантып кете турган болсо, бир кийин жакшы үй бүлө кура алабы деп, бирок чындыгында бул тагдыр экен, жашоо экен, буйрук эмес экен. Андан биз дагы бир чечимге келип, эми биз Санжар мырзага дагы, Фатима айымга дагы өзүнүн талапкерин күтөбүз. Ордуктардан орун алып бериңиздер. Чындап эле бул жерде катышуучулар бир туугандай болуп, боюна бою жарашып атат деп чын эле кубанып атканбыз. Эми жүрөккө буйрук берип болбойт деп коет. Балким убакыттын баардыгы алдыда, балким дагы өзгөрүүлөр болуп кетсе, аны алдыда байкайт чыгабыз. Эми биз мындай да, Гүлназ айым, убакыт өтүшү менен биз билебиз. Чындыгында Фатима айым жашоосунда кандай талапкерлер да келиши мүмкүн. Аларга шашып мамиле кылабы же ошол эле талапкерлерге да убакыт береби, анын баардыгын убакыт көргөзөт. Анан чындыгында билинет баардыгы эми. Азыр эч нерсе деп айтыштан алыспыз десек болот. Кийинки катышуучулар бизде Бекмамбет Айтурганды чакыргыбыз келип бул жака келиңиздер. Кечеги тойда Бекмамбет мырза 60 жолу көтөрүп хит болду эле. 60 жол, бул спортсмен да. Андан кийин Бекмамбеттен ким көтөрдү экинчи орун? Ким көтөрдү эле? Канчаны көтөрдүңүз? Ооба, Бекмамбеттен күткөнбүз негизи, бирок Шайырбектен күтпөдүк эле, сыртынан билинбейт го. Мындайларды баягы кыргызда айтып коет го, кара күч депчи. Чисто булар кара күч да мындай адамдар. Бекмамбет бирок 30 килограмм көтөрсө деле көтөрмөк бул жүздү. Жакшысыздарбы? Жакшы келе алдыңыздарбы? Саламатсыздарбы? Баарыңыздарга, катышуучулар. Бизде баары жакшы. Айта турган сөзүбүз да жок болуп атат. Себеп дегенде дагы деле суроо белгиси болуп атат да мамилебиздечи. Кандай суроо белги болот Бекмамбет? Мурдагыдай көздөр күйбөй калган го? Жок, көздөр күйүп эле турат, болгону ошо Айтурган айым айта кеткендей эле суроо белгиси турат. Биз баягы мындай рамкадан чыга албай атабыз десек дагы болот да. Ошо биз достук чайга чыккан бойдон эле ошол достук чайда эле калып кеткендейбиз. Же мамилебиз алдыга жылбайт, же мындай аракеттер болбойт. Болуп эле атат аракеттер делечи, болгону ошол кадамды алдыга таштай албайткан сыяктуу болуп калып атат да биздики. Бул бир тараптуу болуп атабы же экөөңүздөр тараптан теңби? Мурунку берүүдө мен эсимде
сизге жетиштүү эле жолугушуу жетиштүү атат. Айтырганга бир аз баягы көңүл буруу деп коебуз, кыздар жакшы көрөбүз да, ошону жетишсиз болуп атат дегенде ошол эле суроонун айланасындабы же кандай болуп атат? Жок. Негизи эле ката кемчиликтер анан көп бир тараптан кетпейт да. Сөзсүз түрдө любой жерде, любой маселеде эки тараптан тең болот да. Анан баягы балким анда өзүнүн бир себептери бардыр. Балким баягы эми айтырган айымга сөз тийгизгим келбейт, просто көп айта кетчү нерсе көп эле, анан кыска нускасын айтканда ошол эле болуп калды да азыр. Балким сен ошо мага айтпаганыңдын дагы бир себеби да. Мен айтып атпайм, ошо көп чалбайт, көп сүйлөшпөйбүз депчи. Анан балким мага ачалабы сүйлөшүп аткандачы, кыскача эле сүйлөшөбүз да. Анан ошол бирден бир мен күткөн неме мындан аракет айтып берсе, өзүнүн башынан өткөнүн түшүндүрүп берсе, же менен эмне күткөнүн айтса, ошого жараша иш кылат белек деп ойлойм да. Азыр өтө кыска сүйлөшкөнүбүз, жолугубуз мурункудан бери, мына кече күнү бияка келди. Шаарга чыккандан кийин ушу кечине жолуктук. Ошол эле да. Келердин алдында, кетерде. Сизден кечиресиз, сиз сураган суроолорго өзүңүз канааттандырарлык жооп ала албай атасыз, мамиледе? Ооба. Ошол эле нерсе менде да болуп атат да. Мен негизи акырында айттым, айтырганга бүт башынан аягына чейин кандай каталар болуп атат, эмнелер болуп атат, сөз менен башынан аягына чейин түшүндүрүп бердим. Онун мисалы мондай кылганың жакпай атат, монун жакпай атат десем, айтырганда сөз бар эле, сен мен кандай болсом ошондой кабыл ала албайсың деген. Эми ал мамиледе баягы эки тарап иштеш керек, эки тарап аракет кылыш керек да. Анан мен мындаймын, мен тигиндеймин, мен мындай болсом ушундай кабыл ал деген болбойт да. Баягы мен характерим ушундай дей берген болбойт да. Мисалы адам деген кулк мүнөзүн оңдош керек да. Бул деген баягы көп нерсе менен жетпеген даражага жакшы кулк мүнөз менен жетесиң деген жакшы сөз бар да. Анан ошол андай адам өзүнүн үстүнөн да иштеп, мамиле үстүнөн да иштеп бир аз оңдоп туруш керек да. Анан ошо ар бир нерсе эле жөндөн жөн боло бербейт, ар бир нерсенин себептери болот. Жок, ошол суроону узаттың да, мага айтты. Ушундай экөөбүз бир жолу бир нерсени талашып кеткенбиз. Анан мен ушундай ачуум келгенде мен унчукпай калам да. Сеники туура, ооба, эмне кылсаң дагы макул болом дагы унчукпай коем. Анан көп убакытка созулуп кетти да, мен унчукпаганымчы. Уже мындай сүйлөшкүм келбей калды. Ушундай өзүмө ушундан пауза берем да, аябай ачууланганда мен андан көрө жаман сөз сүйлөгөнчө сүйлөбөй койгон жакшы дейм дагы, унчукпай коем. Бул айтты, бирден бир ушу сүйлөшпөй жатканы, сен болсо мен сүйлөбөй койгон учурда мен кыжаалат болуп кетем сага депчи, мындай жазгандан дагы сезип атам да, ачуусу менен жазганчы. Анан сага кыжаалат болуп кетем, айтпайсың, нетпейсиң дейт. Анан келгенде делечи мындай эмне болуп атат депчи, жүзмө жүз деле сүйлөшсөк деген ой болот да. Ана деле унчукпайт да. Билбейм. Ал тема ошончо калып кетет. Мисалы үчүн, ооба, ушкандан кийин ошол лучше ушул проблеманы унчукпай эле жем жок кылып кетсекпи деп ойлоп коем да кээде. Анан же чечилбейт, же уланып кетпейт, ошо менен суроо болуп эле улап келатат да. Темирди ысыгында бас деген жакшы сөз бар го. Мен ошол любой маселени ордунан чечип кеткенге аракет кылам да. Анан сразу айтып эле, эмне болду, эмнеге ушинтип унчукпай калып атасың, эмне сүйлөбөй калып атасың десең, жообу да жок. Анан такыр эле сүйлөбөй, жарым саат, бир саат экөө сүйлөбөй эле бири бирибизди тиктешип калып эле турган учурлар болот да. Анан ошондон улам да ойлоп каласың, эми бул мага кызыгы жок, жөн эле кайдыгер мамиле кылып атат деген да ойлор кетип калат. Анан ошондон улам бир күн, эки күн убакыт берейин деп ойлоносуң, мейли өзүнө келсин бул дагы деп, анан бир күн, эки күн жок болуп чалбай койсоң, анан кайра ал нерсеге кайра саат арынып, эми ал Бекмамбет, айтырган сизге жагып атабы мурдагыдай эле, же сиздин да көңүлүңүз калып атабы? Жок, негизи жакшы сөз бар го. Жакшы сөз көңүлгө азык нерсе, көңүл эң эле назик нерсе дейт да. Анан бул көңүл дагы аябай назик болот, аял затыныкы андан дагы 5 метр назик болот. Анан көңүлдү дагы мындай көтөрүп туруш керек да, ар дайым баягы
мындай суз мамиле боло берсе дагы көңүл баягы. То есть сен кеткенде кандай жетип алдың деп сурабайм, жазбайм, чалсаң жооп бербейм. Жалаң эле мустак болот да менин тараптан. Жалаң эле эмес, эми көпчүлүк учурда ошондой болуп калат да. Мен сүйлөй кетейинчи. Менин оюмча могу Айтурган сен жактан ушу такыр эле сезим болбой аткандай да, сен айтып атасың. Эсеме жазбайт анан сүйлөшпөйбүз көп депчи. Ал негизи жакшы көргөн адамчы. Bir ay жоголуп кетсе дагы, 1 жыл, 5 жыл жоголуп кетсе дагы күтөт да. Жазбаса дагычы. Мен ойлойм, сен Бекмамбетке деген көңүлүң жок, анан сен айта кет да ушул жерден ачык эле. Кандай жигиттер көңүлүңө туура келет? Бекмамбетти да кыйнабай. Бекмамбетти мен болсо билем. Айтурганга сезими түз. Аракет кылып эле жүрөт. Аралашып да жүрөбүз да, ошол жерден байкайсың отурганда. Айтурган мындай башка аламда да. Ушуну сурай кетейин дегем да. Жок, ал 5 жыл күткөн, 1 жыл, 1 ай күткөн, менин оюм боюнча баягы кандайдыр бир сүйүү болот да. Сүйүүгө жетесиң, бир сезим кандайдыр бир деңгээлге жетет, ишенимге киресиң, бири-бириңе байланып каласың. Ошол учурда айымдар күтөт, мырзалар деле деп ойлойм. Азыр булардыкы жанагы башталгыч этапта да мындай эч кандай сезимдер козголо элек, бири-бирин байкап, жакындан таанышып көрүп атышат да. Жок, алга туура. Бирок биз башында баягы экөө эртең менен да чогуу кофе көтөрүп кирип, аябай бири-бирин жактырып, биз ойлодук да, бири-бирин жактырып калса керек, буюрса биз жакшы ниетте жүргөнбүз, ушу той болот болуш керек ушул экөөнөн депчи. Андан кийин эле уже Айтурган башкача сезимде кетип баратат да. Айтурган эле жооп берип көрбөйбү анда ошол кичине болсо да мындай сезим ойгондубу Бекмамбет мырзага? Сезим деп айткандан алысмын, бирок кызыгуу пайда болгон. Кандай мырза? Мага негизи эле чындап келгенде мага кылган мамилени баалайм да. Башында чындап жакшы мамиле кылып, бул биринчи эле Инстаграмдан жазганда мындай көзүмө жылуу чырай түштү. Сүрөттөрүн көргөм, келгенде деле учурашып, кандайсың, тиги бул. Андан кийин чайга чыктык. Мен сразу эле айттым го, сезим ойгонуп кеткен жок. Бирок кызыгуу бар болду, сүйлөшүп көрдүк. Анан убакыт өткөн сайын бул эмтен эле мен ойлойм да, менен сразу жооп күтүп атат окшойт депчи. Мындай сен дагы мага жакшы мамиле кыл дегеничи. Мен жакшы мамилемди кылып атам. Кандай мааниде? Взаимный да. Мен ойлочумун да, эгерде мага жакшы мамиле кылса, мен дагы ошого взаимный кылсам, сон болуп кетет депчи. Мен буга назданып, анан чалса албай, жолугалы десе чыкпай койгон жерим жок. Чай башталгандан бери эле мен болушунча ачык, анан мындай көйгөйсүз улантууну аракет кылдым мен дагы. Бирок билбейм, мырзага көбүрөөк жакпай жатабы? Мындай да. Мага деле суроо. Мындай да суроо. Ошол нерсени мен тескериден ойлоп атам да. Айтурган менден көп нерсени талап кылып атат депчи. Баягы биз болгону дос жайындабыз да, анан мамилеге өтө элекпиз, эч кандай эчтеке өтө элекпиз. Анан ошол мамиледей же мындай көп нерсени. Мисалы Бекам мындай болду да, сен биринчи чайга чыкканда эле доброму утрам, анан кийин эмне атасың, бир күндө 2-3 жолу чалат. Ошондой бар болчу, 2-3 күндөн кийин эле жок да, бир жумада бир сүйлөшөбүз. Инстаграмдан мисалы бир нерсе жөнөтөм да, тамашаларданчы, реакция кылбайт да. Мындай унчукпагайбы? Ооба, сонундай күлкүлүү бир нерсени жөнөтсөм, а мен баягы күтөсүң да, сонунго же кыздар ушундай деген сыяктуу бир ответти күтсөң, жок, отметка кылсам мен белгилебейт да. Анан өзүнө да сурагам да, эмнеге андай кылбайсың десем, мен эмне кереги бар депчи. Мындай да. Жок, аны эмне кереги бар? Туруп коеюнбу? Мындай да. Баягы кызыл тил менен айтабыз да бизчи. Сүйүү жашка карабайт депчи. Андай эмес да, бул ортодогу жаш айырмачылык жеңил көтү өтө оор да. Бириңиздер Раймалы же Бегимай болушуңуздар керек да. Ал этаптан өтө кыйын да. Мен билишимде экөөңүздөрдүн жаш айырмачылыгыңыздар 4 жашта. Дал ошол сиздердин мамилеңиздерди тосуп турган бул жаш айырмачылык. Жок, бул жерде жаш айырмачылык деп ойногон жок. Ромео Джульетта деле боло беребиз. Бул жерде деген болгону баягы мүнөздөрүбүз келишкендик, сезимдердин ойгонгондугу, ошол жөнүндө кеп болуп атат да. Анан жаш деген ал эми
Ооба мен унутуп калып атам, мисалы экөөнү карап сүйлөп атканда баягы жаш жөнүндө унутуп калып атам, анан катышуучуларга эстеткенде эстеп кетип атам да. Ал жаш айырмачылык менимче мен дал сүйлөп кетейин, уруксат берсеңиздер. Ал деле Бекмамбетке Мунарбек, ал деле кичине роль ойноп атат го дейм, анткени сиз айтурганды ача албай атасыз да, чындыгындачы. Айтурганды айтканда эле сөзү туура болушу мүмкүн, анткени сиз эчтеке боло электе эле күтүп атасыз көп нерсени айтурганданчы. Бирок көп нерсени кылып убакыт өткөндөн кийин балким ошол нерселерди күтсөңүз туура болмок деп ойлойм да. Бирок шашып аткандырсыз. Балким бул жаштык болушу мүмкүн да. Же ачык бири-бириңиздерге айта албай атасыздарбы? Ошондой суроо берейин, Бекмамбет, негизи сага айтурганга окшогон кыз керекпи? Себеби эмне экенин азыр айтып берем, ушул суроого жооп берсең. Ал айтурганга окшогон деген мааниси эмнеде жатат? Мааниси мындайча, мен мындай ушул жака келгенден бери, мисалы үчүн айтургандын мурунку мамилесин билем, азыркы айтурганды көрөм да. Айтурган азыр мындай орто чыкканда деп сүйлөп отурганың бул вообще мени таң калтырып атат да. Жашоодо сүйлөйсүң го мындай. Ошентип эле сүйлөө да мындай так-так. Эмнеге орто чыкканда өлүмүш болуштун кереги жок да. Катышуучулар менен таанышканыбызга 1 ай болду. Бул жакта күбөлөр бар. Мен жашоодо кандай экеним, экранда кандай экенин мен эч кимден жашырган жерим жок. Сиздин оюңузда мен биринчи күн келип эле эмне кандайсыңар деп монтип ачылып көп сүйлөп ушундай болушум керек беле жагандай. Жашоодо биз баарыбыз тең коллектив менен жүргөндө, коллектив деп айтып койдум, катышуучулар менен чогуу жүргөндө албетте тамашалаа түрдө, ал башка темада, биякта отуруп биз бири-бирибиз менен тамашалашпайбыз да. Мен сами тамашалап коюм дегенде анан каткыр күлүп отура албайсың. Өзүбүзчө жүргөндө ич ара күлүп жайнап, жайдары жүрөм. Ооба, мен жашоодо ачык мүнөз кызмын да. Мен мисалы үчүн макул. Силер көргөн нерселерди уже көргөм да. Мына, сен биринчи келгенде кимге келгенсиң билесиңби? Арген келгенсиң. Арген тотпой коюп, анан кийин Куба менен сүйлөшүп калгансың. Куба менен жакшынакай эле мында автобус менен барып, адашып кетип, ушинтип эле жүрчү элең да. Азыр мисалы үчүн Бекмамбет сага андан 10 эсе барабар мамиле кылып атат да. Бирок сен кандай десем, сен мындай тоготпогондой мындай кылып атасың да. Тоготпогондой. Это реальный факт да. Анан могу ортого чыкканда идеальный болуштун кереги жок. Адам по-любому сен кандай экениңди билет. Жок, бул жерде эч ким идеальный болгон жок. Бул жерде айтурганда эле экөөбүз автобус менен эле жүрөбүз, жойдо эле жүрөбүз, эми сыртта кандай болсо бул жерде деле болгондо айтып берип атат. Азыр айтурганга аябай көп сөз тийип кетет, анан айымдар баягы кичине сөздү көтөрө албай кетет. Анан бул жерде мен эле жаман болоюн, айтурган жакшы болсун да. Бул жерде айтурганга эч кандай сөз тийгизиштин кереги жок. Мен билем айтурган кандай адам экенин. Силер мисалы силерге караганда мен айтурган менен көбүрөөк убакыт өткөрөм, көбүрөөк сүйлөшөм. Айтурган кандай экенин мен билем, мен жакшы билем. Ошондуктан мага кылган мамилеси башка, силерге кылган мамилеси башка болуп калышы мүмкүн да. Мен толуктап кетейинби? Мен айтурганды өтө жакшы тааныйм. Бул эки жүзүлүк эмес. Бул жерде кандай болсо эфирден тышкары деле ошондой кыз. Бул жерден болгону экөө бири-биринин ортосундагы мамилени ачыша албай койду да, ача албай койду. Ошол эле болгону. Мындай жаш айырмачылыктан деле себеп болгон жок, эки жүздүүлүк да себеп болгон жок, алыстык да себеп болгон жок. Айтурган бул жерде кандай болсо эфирден тышкары дагы ошондой. Мен айтурганды кичинекей кезинен билем, жакшы билем. Негизи аябай көп сөздөр айтылып атат да. Кээде сүйлөп атып, сөзүбүз өзү эки жүздүүлүк да. Сөздү ооздон чыгаардан мурун мен ошого достойныймын ошол сөздү айтууга деп ойлонуш керек да адамчы. Билбейм, бул жерде личностько өтүштүн өтө кереги жок. Мен буну таалим, тарбия, ыйман жагынан айттым. Анан дагы бир нерсе, Мунар мырза, сиз финансый жакты да айтып кеттиңиз бая бир басып. Анда да тилимди бастым. Эркек адам финансый жакты айтканда өтө ойлонуп айтыш керек. Бул финансый эркек адамдын колунда ойноп тура турган нерсе. Эртең оорураак күн башка түшүп калганда ушул сөздөргө өкүнбөй турган болуш керек да. Жооп берип койсун. Санжар дагы сиз да сүйлөйм деп атат окшойсуз, Мен эмелин айтып коеюн дегем, тиги Мунарбек мырзанын биринчи суроосуна бияктан укпай калдык да. Кайсы? Ошол суроону кайра айтып койсоң. Кайсы? Эмеге Бекмамбетке биринчи болуп суроо берилди го. Андан кийин анын суроого жооп бергичекти Айтурганга өтүп. Жок, эмне чыгат эмес, айтургандай кыз керекпи сага дейм, негизи. Ошол суроого жок. Жооп берди окшойт ага. Ооба, жооп бербедим. Мен айттым, керек.
айтурганда жаман деген жерим жок. Айтурган аябай бүт жагынан топ келишкен, сонуңуз келбет десең келбет, сулуулук десең сулуулук. Баягы эми айта кетсең сөз бүтпөйт, баардык жак топ келишкен да. Мисалы айтургандай айымдар эми азга тете деп деле айта алам. Мен сүйлөп бүтүрүп салбайм ба? Шайырга жооп берип коеюнчу. Шайыр финансы жактан келгенде мындай да. Бул ооба бүгүн бар, эртең жок, мунун баарын бизге Кудайым берет да. Биз просто себепкербиз да. Анан мен мындаймын деп мен ортого чыгып айтып аткан жокмун. Просто биз эркектер бияка келип атканда же үйлөнүүгө жакын хотя бы ошого даяр бололу деген гана мааниде айттым. Же сиз мондайсыз деп айткан жокмун. Бүгүн бар, эртең жок, ал туура. Анан просто мен айтурганга именно сайлап аткан жерим мындай сайлап аткан жерим болду мен. Мындай. Мен айтқыңыз келип атканы. Мындай ушундай ыймандуу кыздарды сыйлайм да. Анан айтургандын мисалы үчүн мен аркаман сүйлөгөн сөздөрүн билем. Анан мындай туура эмес бир заведенияларга баргандарын билем да. Ошон үчүн айтып атам. Туура эмес заведение эмес ал дискотека эмес. Мисалы үчүн эл өткөндө шоудан кийин, тойдон кийин эфирдин баарыбыздын чогуу биргеликте чайханага барганбыз. Ал жакта баары бийлеп жүрүштү. Мен да булар катары бийлегем. Ошону туура эмес заведение деп айтып атсаңыз керек. Аны мен бир туугандарым менен кошо деле тойго барам, бийлеп жүрөм. Аны мен эч кандай Кудайга каршы, анан мен динге ороноп, анан кылмыштык Аллахка жакпаган нерсе кылып атам деп эсептебейм. Эми ушул жерде мен айта кетейин. Биринчиден ал жер чайхана эмес, экинчиден ал жерде элдер ичип, чегип бийлей турчу жер. Үчүнчүдөн андай нерсе эч качан сендей турган кызга, сендей жүргөн кызга ал нерсе туура келбейт. Менин жеке көз карашым боюнча ар бирибиз Кудайдын астында өзүбүздүн поступок деп коет, ошолор үчүн жооп беребиз да. Бул өтө эле баягы жеке границасына кирген сыяктуу суроо сыяктуу болуп сезилип атат. Буга чейин дагы анан айтылды го, мен негизи айтырган чынын айтсам ушул жакка келип студиядан гана көрүп атам, анан кийин сырт жактан көрбөй элем. Чынында кандай адам экенин билбейм, бирок жанагы ар жерде ар кандай болуп атат дегени, мисалы мен деле курбуларым жанында такыр башка, мына жерде отуруп атпайм, жашына саламатсыздарбы деп, жана эмес ва ха деген Гүлназ ал жактачы. Ата-энең жанында башка, анан досторуң жанында башка, студияда ушундай башкача болот да. Ошол балким ошондой дагы образ болушу мүмкүн. Сөзүм бүтүрүп коеюн анда. Мен негизи мындай да. Мен ичимде нерсени эч качан жашырбайм. Мисалы үчүн эл жаман көрүп калат, же бирөө жаман көрүп калат дебейм да. Мисалы үчүн мен эмнени айткым келип атат, айтам. Мындай. Бирок бир да жолу бир туура эмес, бир нерсени алып келип кошуп, антип сүйлөгөн жерим жок. Если катуу тийсе кечиресиң. Бул факт да, просто факт. Мен сага жомок айткан жокмун да, чынындачы. Мунарбек мырза, мен сиз аркылуу сиздин акыңызды жеп эч кандай жаман сөз сүйлөгөн эмесмин. Мен айткам, оюмду ар бир адам өзүнүн оюн ачык айтууга акысы бар да. Мен Мунарбек мырза мага жакпайт деп айткам. Ошол сизге балким ушак болуп деп атабы. Ооба, Мунарбектин дагы бул жакта өчөшкөнү бар окшойт деп койдум. Мунарбек мырзаны анткени биз ойлогонбуз, эми личность аябай жаман нерсе го десе, эми ошол жакка бар бийлеп, эми ал чындыгында адам жеке жашоосу да, бирок ал жерде биз эгерде айтурганды ичимдик ичип атканын же чылым чегип атканын көрсөк, же кандай жаман сөз сөгүнүп атканын көрсөк, биз деле эфирден тыябыз да. Бирок эми ал нерсеге сиз өткөнүңүз бул өтө туура эмес болуп калды чындыгында. Эгерде экөөңүздөрдө бириңиздер болгон гек болуп кала турган болсо, аны эфирден сырткары сүйлөшүп алсаңыздар болот. Бул теманы жапсак болот го дейм, Анан Бекмамбетке суроо бергим келип атат. Бекмамбет, сиз улантканга даярсызбы мамилени? Же талапкериңизди күтөсүзбү? Бул дагы сиздин чечкиндүүлүгүңүз да. Чындыгында ача албасаңыз, же аракетиңизди кыла албасаңыз, балким бир чечкиндүү эме кылышыңыз керек кадам. Негизи мамилеңиздерди улантуудан бир майнап чыгат деген оюңуздар барбы? Же жанагы мындай агын суудай эле эмне болсо ошол болот экен деген. Дагы көрөлүбү деген. Убакыт керек болуп атабы. Ачык эле айта бериңиздер. Жок, негизи жана да айта кетпедимби, негизи эки тарап иштеш керек да, мамиленин үстүнөн дагы, анан аракет дагы эки тараптан болуш керек. Анан мен негизи башынан эле көңүлүм түз, сезимим түз, баарына эле белгилүү. Анан болгону баягы кандай десем,
болгону баягы мен кичине болсо да бир сезимди сезишим керек болот да. Мурунку чыгарылыштарда айтыла кеткен бир 10% болсо дагы мага мындай эле досуна кылган же инисине кылган мамиледе эле мындай сезилип калып атат да ошол нерсечи. Эгер мен көрсөм ошол нерсени, мен тоonu ойду оңкор, тоону тоңкор койгонго даярмын азырчы. Сезим барбы же жокпу билбей атыптыр. Аны айтпадыбы? Аны айтты. Сезимди айтканга болбойт жөнүндө кызыгуум бар деди. Ал кызыгуу ар бир эле адамга боло берет да, кызыгуу дос катары же мындай кызыгуу башка, сезим башка да. Сен аракеттенгенде эле зависит этмек да. Эгерде сен мындай күмөн санап калган болсоң, анда менин оюмча сен талапкерге күткөнүң жакшы. Эгерде жок, мен сен көңүлүң үчүн күрөшөм деген болсоң, мен дагы ошого жараша ойлонуп көрмөкмүн да. Анда да бир айта кетчү нерсе айтырган өзүнүн укумда токтодо токшойбуз деген сөздөрүн чем ал сөздөр дагы бир аз катуураак тиет. Ошондон улам да ойлонуп калгам да, бул өзүнүн талапкерин күтсө эле туура болот окшойт деген ойлор кеткен да мага. Ошондо сиз жообуңуз талапкериңизди күтөсүзбү? Ошол чечим туураараак болуп атабы деген ой кетип атат. Бир сүйлөңүз, күтөм же дагы убакыт берем, бергиле деп. Катуу тийип калбасын деп абайлап атат. Жок, мен эми катуу тийип калбасын деген жокмун. Бул жерде мен айтып турганда жөндөн жөн койор салгым келген жок да азырчы. Бирок бияктан да көңүл болбой атканын сезип атам мен, мисалы, талапкер күткөнүбүз эле туура болот го деп атам да. Сиздин жообуңуз деле айтпаңыз. Талапкерин күтөм. Болду анда. Урматтуу көрүүчүлөр, өзүңүздөр көргөндөй чындыгында Бекмамбет менен Айтурганга жада калса 3-сезон башталаарынан бери убакыт берилип келди. Чындыгында экөө тең бири-бирин ача алган жок, демек экөө бири-бириники эмес экенин баардыгыбыз түшүндүк окшойт. Сен илягың келип кетти. Гүлназ айым аябай мындай ички эйфорияга кирип кетти окшойт, ошондуктан эми Гүлназча бунун да артында балким жакшы нерсе тургандыр. Бекмамбетке бир жакшы талапкер келет, Айтурганга жакшы талапкер келет. Эң негизгиси 3-сезон бүткөчө ушулардын бактысын тапканга биз жолуктук долбоор аракетин кыла берет. Ооба, Кудай буйруса, анда жалпыңыздарга белгилүү болгондой, азыр эле жаңы эле Бекмамбет менен Айтурган талапкер күтөй турганын жарыялады. Эгерде сиз буга чейинки эфирлерди көрүп, бүгүнкү эфирди көрүп, сиздин жүрөгүңүз биз Бекмамбетке же Айтурганга бир болук деген бир сезим бере коелучу. Болук деген нерсе пайда болгон болсо, анда сиздерди талапкер катары биздин студиябызда күтөбүз. Ооба, экөөнү тең талапкер күтөбүз. Келиңиздер. Мен бул камераны карап айткым келип атат. Урматтуу катышуучулар, урматтуу көрүүчүлөр, биз дагы бир жаңылыкты сиздер менен бөлүшкүбүз келип атат. Азыркы убакта интернет желесинде тарап жаткан чындыгында талапкерлердин менен талапкерлердин баш кошуусу болду. Көчө жакында мына ошол эле убакта бизге талапкер болуп келген Максат мырзанын бир тууган карындашы Фатима отурат. Кол чалып коелу. Чындыгында эми тагдыр буйрук экен да. Экөө тең талапкер болуп келген катышуучуларга, бирок экөөнүн тең мамилеси катышуучулар менен болбой калды да. Бирок экөө ошол эле убакта келип ушул студиядан таанышып, азыркы убакта мына баш кошуп, өзгөчө мындай жашоого кадам таштап жатышат да. Буга албетте биз жолуктук долбоору чоң себеппиз деп ойлойм. Чоң себеппиз жана өзүбүздүн кызматыбызды болушунча кылдык, ушулар бактылуу болуш үчүн. Ал эми Фатимага суроо бергим келип атат. Мына ошондо сиздердин үйүңүздө Максат мырза биз жолуктук долбоору менен үйлөнсө, сиз биз жолуктук долбоору аркылуу турмушка чыгайын деп келдиңиз. Үйүңүздөгүлөр кандай, бизге ыраазыбы? Тойдогу адамдар ыраазыбы? Кудалар ыраазыбы? Ооба, кечен айта кетейин, кечээ күнү 12-синде кыз узатуу той болду. Буюрса жеңемди көлгө үйүбүзгө алып бардык. Аябай сонун, тозалашты, сонун болду. Албетте, ошо кудалар дагы айтып атышты, ушу биз жолуктук долбоору аркылуу таанышты деп баары. Биз жолуктук долбоорун оозунан түшүргөн жок, кайра-кайра айтып, кайра-кайра ыраазы болуп атышты. Байкем, жеңем экөө тең дагы ошо стористер киргизип, аябай ыраазы болуп атышат. Албетте. Эми сиз калган турбайсызбы ошондо? Эки эле бир тууган экенсиздер, Ооба, байкем экөөбүз. Сиз да ушул аркылуу турмушка чыгайын деп атасыз, мына ушу. Мына караңызчы, кандай биз чоң үй бүлөлөргө себеп болуп атабыз да, Гүлназ айым. Өтө сонун, керемет. Анда темадан алыстабай эле атайын ошол тойдон репортаж даярдалган экен. Ошого көңүл бурсак,
видео чындыгында абдан сонун, биз деле көрүп аттык интернет желесинен. Бирок Фатимага биз таарынып калдык, анткени устахан алып келип эле остигиз посолуна мындай тойдон келшик деп мисалы Кыргызстанда мындай салтыбыз бар го сонун биздин. Ошону бизде аябай ызычуу болуп унутуп калыптырмын, эмки эфирде буюрса сөзсүз. Кыйраттыңыз анда. Албетте, бүгүн эфирдин соңунда дейин бизден алыстабай туруңуздар, экранга жакын келип берсеңиздер. Гүлназ айым, бүгүн бизде жап-жаңы талапкер Алмаз мырзаны тосоңуздар. Эң сонун сөз, жаңы талапкер, жап-жаңы. Биздин студияга алгачкы рет кадам таштап келатат. Ассаламу алейкум. Куш келипсиз, Алмаз мырза. Колуна букетін алып, мына бүгін эч мындай тартынбастан кадам таштап бактыбыз үчүн күрөшөйүп келип отурат. Келиңиз, орнуңуздан орун алып бериңиздер. Эми отурабыз. Ушулар талапкер келсе сыртка кетип калсам деп эле ушу. Кандайсыз, тартынбай сүрдөп элесизби? Кичине көнүп атасызбы? Кол чабып коелучу, келиңиздер. Өзүңүз жөнүндө кененирээк түшүндүрүп бериңизчи. Өзүм 39 жаштамын. Атым Алмазбек болот. Бишкек шаарында турамын. Мурда турмуш болгон. Азыркы учурда ажырашканмын. Канча убакыт болду? 4 жыл болду. 4. Канча балаңыз бар? 3 балам бар. Балдарыңыз менен кабарлашып? Жок, балдарым өзүмдө. Балдарыңыз өзүңүздө? Өзүмдө. Өзүм карайм. Өзүмдө. Үчөөнү тең, э? Үчөө тең өзүмдө. Өзүм карайм. Эмне жумуш менен алек кыласыз, алек болосуз? Ал жагын деме кала берсин, сыр болуп тура берсин азырынча. Эми баягы мындай да, турмуш немеге жетет. Сиз мисалы талапкер болуп келгенден кийин биз сурашыбыз керек да, анткени биздин ошол кайсы катышуучу кыз болсо дагы, эми ал сиз 39 жашта экенсиз, анан сиздин баягы чындыгында финансылык жагыңыздан дагы кандай алып кете алат деген сыяктуу дагы суроо болот. Ошон үчүн биз сизди мындай катышуучу айымга жакшыраак мындай айтканда мактап сизди сатышыбыз керек да. Ошон үчүн сизде эч тартынбай мактана турган нерселер болсо мактанып эле айтыңыз. Жок, ал жак баары жетиштүү, финансы жак баары жетет. Шып мындай адал жол менен иштейсизби? Ооба. Ошону айтсаңыз. Адал жол менен, баары адал жол менен. Мындай 3 балаңызды багасыз, андан жадагысы үйлөнсөңүз дагы анын балдары болсо да бакканга жетет, э? Байкен катып жүргөн $1 миллион окшойт. Аябай сырлуу болду да бүгүнчү. Жок, эми баары жетет. Ал баардык нерсе өзүнүн немеси менен, адал жол менен келген, адал жол менен иштеп аткан маңдайакы тер. Биз жолуктукту канчадан бери көрүп атасыз? Ушул жактан көп эле жол болду көргөнүмө. Анан кантип ушул эмне мынча бир жол көрсөңүз, эмнеге мындай кеч келдиңиз да бизге? Эми баардык нерсенин убакыт сааты болот. Ошол себеп эмне болот убакыт саатына келиш үчүн? Бир нерсе болуп аттыңызбы, уялып аттыңызбы, же ортодон дагы бир мамиле куруп көрдүңүзбү буга чейин үйлөнгөндө? Жок, эми баардык нерсенин өзүнүн убакыт сааты келет экен. Ушул күнгө туура келди, ушул күнгө келишке туура келди. Өзүңүз Бишкек шаарында турасыз. Алайын өзгөчө эмне сапатын жактырдыңыз? Алайым сабырдуу, сүйлөгөн сөздү орду менен жакшы, ошол жагы менен неме кылдым, бааладым. Анда биз убакытты созбостон Алмаз мырза кимге келгенин айтып берсең, калганын ошол айым бул жака чыксанан улантсак, э? Келиңиз, Алмаз мырза, кимге келдиңиз? Алайым Айсулуу. Айсулуу айым атайын. Гүл букетін кармап. Азаматсыз, Алмаз мырза, азаматсыз. Таанышып мына биздин кыз. Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Кош көрдүк. Сурооңуз барбы Айсулуу айым? Сизге кадам таштап келиптир. Рахмат кадам таштап келгениңизге. Анан эми көп эле берилген суроолорго сыр болсун деп койду, аны сырттан сурайт окшойм. Дароо эле макул дегендей го Айсулуу айым. Сиздин суроолоруңуз барбы? Суроо жалпысынан алганда жок азырынча. Азырынча жок суроо.
Кандай болуп калды ошондо? Же сиз кандай биздин кызды алдап алып кетип эшиктен айда сүйлөшөйүн деп атасызбы? Бул реалити шоуда биз бул жака келгенден жок дегенде бир суроолорду ойлонуп табышыңыз керек. Эми суроолор Айсулуу жактан болсо, Айсулуу айым жактан болсо берип көрсүн, жооп берейин. Аябай сырлуу талапкер келиптир бүгүн. Айсулуу айым, балким суроолоруңуз болсо ачык эле. Балким катышуучулардан да, же барбы? Суроо менде жок эле экен пока. Айсулуу жок деген атын да сураган жоксуз да. Атын эме эстеп калдыңызбы? Алмарс мырза, мен сизге суроом бар да. Көрдүм деп атпайсызбы сизчи? Канча жарым жыл болдубу же биринчи сезондон бери көрөсүзбү Айсулууну? Байкап жүрөм деп атасыз. Канча убакыттан бери? Экинчи сезондон бери? Ушул сезонго келген немеден баштап, Айсулуу айым катышкандан баштап көрүп келем. Негизи бизде экөөндө тең бири-бирине суроо жок экен, Гүлназ айым. Менде деле суроо жок. Биз мүмкүнчүлүк бердик, андыктан туруп биз узатып берсек болот эми. Алмаз мырзадан сөз алыш кыйын болуп атат. Балким кийинки чыгарылыштан биз мындай ача алабыз деп ойлойбуз, а? Жалпыбыз байкагандай, бул менимче рекорд окшойт да. Талапкер келгенде эң аз суроо берилген. Эң дароо макул болгон. Сураган жокпуз го биз. Чайга чыгууга макулсуз да, Желе узаттабыз го. Угуп коелучу. Ушул жерден кутула албай жатканыңар аябай билип калдым барыңарды. Ой, күлкүмдү келтиресиз. Рахмат, ошо кутула албай жаткандарга. Чыгып келейин эми ушунча күтүп отурдум эле. О, Айсулуу айым турмушка чыгып кетсе экен. Эртерээк алып кетпесеңер болбой калды. Ошо Алмаз мырза, эми аракетиңизди кылыңыз. Сырттан дагы суроо берсе, буга жооп бербей эле койбоймунбу, сыр бойдон калсын дебей, болушунча ачылганга аракет кылыңыз, Өзүңүз да ачканга аракет кылыңыз. Өзүңүз да. Анда колчолор менен биз узатабыз. Той үстүндө таттуу күндөр. Жаш жубайлар таттуу күндөр. Анан Гүлназ айым, биз алдыны көздөй жылсак, бизде негизи ар эфир сайын апамдын чайын өзгөчө биз белекке беребиз го. Ана мен катышуучулардан кимге берсем деп ойлонуп атам, азыр кармагы чакты. Бир чайды алайын, сиз өзүңүз бир чайды алыңыз. Катышуучулардан мен ушул чайды кимге берсем? Мен таптым. Мен ушул апамдын чайын Тилек мырза көрөйүнчү, чындыгында апамдын чайын ичкиси келип атат. Кыз жек айымга береличи ушул чайды. Сонун кийин келсин. Чындыгында биз жолуктук долбоору бул 100% реалити шоу. Анткени бул жакта чыныгы эмоциялар, чыныгы сезимдер, чыныгы уруш, талаштардын бардыгы, булар чыныгы жүздөр, жаңы адамдар десек болот. Ооба, бүгүнкү эфир бул сөзгө дагы бир жолу тастыктоочу эфир болду деп ишенем, анткени чынында реалити долбоор экен, бүгүн дагы бир жолу тастыктоочу эфир болду. Ага өзүңүздөр да күбө болдуңуздар болуш керек. Албетте сиздерден дагы активдүү күтөбүз. Сиздердин оюңуздар дагы биз үчүн орду бар деп айтсак болот, Ооба. Анан, урматтуу көрүүчүлөр, сиздер бизден эч качан алыстабаңыздар. Биз сиздер менен коштошпойбуз. Эртең жума күнү кечки саат 20:30-тан кайрадан талапкерлер менен, катышуучулар менен көрүшөбүз. Эртеңки эфир кандай кызык болот экенин бардыгы алдыдан көрө аласыздар. Эч кайда алыстабаңыздар, Кудай буйруса, дал ушул жерде эртең сонун маанайда жакшы эфирде, кызыктуу эфирде көрүшөбүз деген ниеттебиз. Жакшы туруңуздар. Эч качан талапкер болуп келгенден уялбаңыздар, тартынбаңыздар. Анткени бул бакыт, сүйүү. Бүгүн дагы биз Максат менен Алинаны сиздерге тастыктап кеттик. Балким сиздерге биз чоң себеп болуп калабыз. Биз жолуктук долбоору талапкерлерин ар дайым күтөт. Биз жолуктук миллиондордун арасынан, арап сезим тазасынан, башкачасы